энергиям кайра толуктап калды, мен кайра 5-те туруп калдым. Так что вот AI күч берип атат. Силер менен жолукканда мага күч берип атат. Эми презентациямды баштайын. Бермет, мен кылганча презентацияны Абдынайымды карап турсаң, Абдынайымга микрофон ачып койсоң, сезим сен дагы эстетип койсоң Абдынайымга, кажется, ошол жакта болуш керек уже. Так, презентацияны кыскача кайталап коеюн. Ошо бүгүнкү бизде коногубуз Абдынайым. Вот кыскача өзүмчө, ошо мен Европада көп жыл жашагам. Чехиядан биякта барбы катышуучулар? Мен мурун Чехия барганда биринчи кыргыздардан болуп баргам да Чехиягачы. Биринчи үй-бүлөдөн барып. 95-жылы. Азыр уже кыргыздар көп экен Чехиядачы, аябай көп. Аябай көп кыргыздар бар. Анан Канададагы мен барганда вообще кыргыздар аз болчу. Мен биринчи студент болгонмун Торонто университетинде кыргызчы. Бакалавр деңгээлде. Азыр уже кыргыздар аябай көп Канадада. Ошо мен MBA окугам. Жакшы MBA программаны бүткөм. Бирок аябай кымбат болгон, өтө кымбат болгон да. Примерно $80,000 бир жылга болгон. Бул менин классташтарым аябай жаккан. Америкада билим берүү өтө жакшы. Өтө кымбат болгонмен, бирок өтө жакшы. Дүйнөдө эң жакшы университеттер Америкада. Барыңарга каалайм. Америкадан өзүңөр же балдарыңар билим алсаңар, аябай жакшы билим. Мен биякта отурам. Көрүп атасыңарбы? Мына жерде. Почти 11 жыл болду бүткөнүмчү. Бакалаврда. Ошо 2015-жылдан бери программист болуп келатам. Salesforce деген программа боюнча. Salesforce бул CRM программа. Дүйнөдөгү номер 1 CRM программа. Вот дүйнөдөгү алдыңкы IT компанияларда иштегем. Ошо CRM'ди внедрение боюнчачы Deloitte, Accenture, General Dynamics, Cognac деген компаниялар. Менин специализациям акыркы 8 жылда мамлекеттик ишканаларга ошо CRM киргизгени. Вот Айыл чарба министрлиги, финансы коргоо министрлиги, Министерство здравоохранения, Индиана штатынын балдардын укугун коргоо. Анан ошо YouTube'да көп маалыматты бөлүшкөм. Анан ошентип эме индеецтерге да окуткам, колледжде окуткам. Менде ID картамды дагы эле карап жүрөм, ыргытпайчы. Себеби ID карта аябай жакшы экен. Мен Apple дүкөнгө барып товар алсам, мага скидка беришет дайымачы. iPhone'го скидка берет, бирок Apple эмеге, лэптоп, iPad'тарга скидка берет. Приятно. Көп эле эмес, бирок баары приятно. 5% ошондой. Ошо 2019-жылдан бери мен Salesforce программаны окутуп келатам. Salesforce бир кезде аябай горячий болчу, жаңы болчу да. Менин окуучуларым 4 айда тарс жумушка кирип кетчү. $80,000, $100,000 жумушка кирип кетчү. 2019-жылы, 2020-жылы аябай горячий болду. Себеби биринчи мен окутуп баштагам Salesforce'ту Америкада. AI деле азыр ошондой. Азыр аябай горячий убакты, аябай свежий да, бул маалыматчы. Salesforce уже мынчалык горячий эмес. Да, окуучулар жумушка кирген уже жарым жыл минимум жарым жыл. Көбүнчө малда 1 жыл, 1,5 жыл кирет да жумушка орношко. Мурун 4 ай, 5 айда эле кирип кетчү жумушка өтө тез. Кээде даже 2-3 айда эле кирип кетчү. Так что AI азыр аябай горячий тема. Ошол үчүн баарыңарды чакырам. AI горячий болгончо үйрөнүп алгыла, кирешесин көрүп алгыла. Да. Ошо мен Salesforce боюнча көп презентация кылгам. Бул Salesforce официалдуу конференциясында, бул неофициалдуу Salesforce конференцияда, бул жакында эле Кореяда презентация кылдым. Карасаңар, биякта деле презентацияда көбүнчө айымдар. Да, биякта деле азыр карасам, кажется, көбүнчө вебинарда айымдар катышуучуларчы. Так. Ошо Udemy баарыңарды чакырам. Бир нерсе үйрөнөм десеңер, технический Udemy'ге кирсеңер, аябай көп жакшы билим бар. Мен көбүнчө от Salesforce'ту мен программага катышкан эмесмин. Себеби мен Salesforce үйрөнгөн кезде андай окутуу программа болгон эмес да. Бирок ошо билимди Udemy'ден алгам. $10 курстарда аябай жакшы. Биз дагы ошо Udemy'ге көп курс чыгардык. 6 курсубуз бар. Так, бүгүнкү тема, бүгүнкү презентация силерге эмне жөнүндө айтып берип атат. Мен силерге бүгүн
ChatGPT проект жөнүндө айткым келип атат. ChatGPT проект колдонгондор барбы? Уккандар бар? ChatGPT проект деген. ChatGPT проект. Кантип колдоносуңар ChatGPT проектти жазып койгулачы. Анан менде силерге да суроо бар. Суроону ачтым. Сурам жолу жөнөттүм. Биринчи суроо болсо, күнүнө канча жолу ChatGPT же башка AI'ды колдоносуңар? Бир жолубу, 10 жолубу же вообще колдонбойсуңарбы? Экинчи суроо, силер платный версияны колдоносуңарбы? Үчүнчү суроо болсо, ChatGPT проект колдоносуңарбы? Да. Так, силерге 1-2 мүнөт берейин. Сурамжылоого жооп бергиле, пожалуйста. Көрүп атасыңарбы? М, Тиги сурамжылоорду көрдүңөрбү? Суроолор чыкты, 3 суроо. Ошоңо жооп берип койгула. Эки адам жооп берди, эч качан колдобом дейт. Так. Сурамжылоону көрдүңөрбү? Бир мезгил саат чыктыбы? Ооба чыкты. Чыкты. Эмнеге көп адам жооп бере элек? Агай, сурамжылоону башынан экранга чыгарып кое аласызбы? Анан аны вариантын белгилей алышпай атат окшойт го. Себеби мен да белгилей албадым. Да? Ноутбук, компьютерден киргендер баягы болсо сразу эле көрүнөт. Телефондо балким. Сен эме белгилеп көрсөң, бермет. Так, дагы бир жолу чыгарсаңыз. Чыкты. Азыр мен туура эмес түзүп койдумбу? Азыр кайра текшерейинчи. Так. Көпчүлүгү белгилей албай жатышат экен да, агай. Телефондон киргендер белгилей албай атат окшойт. Азыр текшерейинчи. Single choice, single choice, single choice. Так. Азыр кайра жаап кайра ачайынчы. Макулбу? Давайте кайра. Так. Ачтым. Кайра эми белгилеп көрсөңөр. Эми кетти. Жана бир глюк бир нерсе болду окшойт. Кетти. Болду эми. Так, мына 38, 44 адам уже добуш берди. 52. Во, мына. Так, мына 24% эч качан AI колдонбойт экен. Да. 41% бир жолу 2-3 жолу колдонот экен күнүгө. Вау. Так. И акыркысы канча процент платный колдонот экен? Болгону 22% платный колдонот экен. 78 бесплатный. Бекер. Жакшы 24% проектти билет экен. ChatGPT проекти. Жакшы, кызыктуу результаттар экен. Так что эми ChatGPT проекттер жөнүндө айтып берейин. Да, мен ChatGPT проекттерди аябай жакшы көрөм, себеби мен аябай аны колдоном. Аябай колдоном. Кечээ мен силерге көрсөттүм го, GPT деген нерсени. GPT. Generative Predictive Text. Экранды көрсөтсөм, мына кечээ ушуну өттүк. Мага Инстаграмга описанияларды ошо түзүп берет да. Экинчи менде аябай көп ChatGPT колдонгон функция бул проекттерди. Көрүңөр, мына бу жерде проект деп турат. Мына проекттер турат, Бул аябай жакшы нерсе, себеби
Себеби азыр мен прописканы чыгайынчы. Так. Запискаларын да табайынчы. Мына. Да. ChatGPT аябай эме проекттер аябай жакшы. Себеби эң негизги себеби бул силердин разговорлорду организовать этип берет да. Мисалы силердин телефонуңарда сүрөттөр көп го, миңдеген сүрөттөр да. Бирок аларды папка кылып бөлүп койсок аябай иреттүү болуп калат да. Там Испанияга барып келген папка, там Баткенге барып эс алып келген папка, балким үй бүлөнүн папкасы, ушинтип папкага бөлөбүз го сүрөттөрдүчү. Иреттүү болот. Проекттерде да ошондой. Бизде ChatGPT-ни көп колдонсок, там 10 жолу баягы эски эмелерди табам десең, перепискалардычы, аябай кыйын да тапканы. Эгер иреттебесең. И проекттер ошонусу менен өтө жакшы. Иреттеп койсоң болот, тематика кылыпчы. Вот бул айрыкча жакшы ким ChatGPT-ни көп колдонсо. Мисалы мен көп колдоном. Бир күнүм, наверное, 10 жолу ар кандай нерселерди сурайм да. Вот Инстаграмга текст жазып, Инстаграмда текстти ойлонуп атканда, дагы бир майда чүйда суроолорду сурап атканда ушундай көп колдоном да. Аябайчы. Ошол үчүн мага проектти көп колдоном. Да, ошол биякта ким мына 12%, биякта канча бир 30% көп колдонот экен, 4төн көбүрөөк колдонот экен. Вот силер үчүн проект өтө керектүү нерсе. Да, мисалы мен ушул жайында 2,5 жумага Азияга бардым. Менде убакыт болгон 2,5 жума Азияны кыдырганы. Мен билгем, сөзсүз Монголияга барышым керек. Бирок кайсы башка мамлекеттерге барганын мен билбей жаттым да. Вот мен Кореяга баргым келген, бирок дагы каяка барсам деп билбей жаткам да. Азияданчы. Вот 2,5 жумамды максимально эффективно колдонгум келген, бирок билбей жаткам. Ошол дискуссиямды, ойлорумду организация кылыш үчүн мен ошо Азия Travel деген проект ачтым ChatGPT'де. Мына карагыла. 2 апрелден баштап уже ойлонуп баштадым да, дискуссия кылып баштадым. Кайсы мамлекеттерге барышым керек? Кайсы жерде пересадка кылыш керек? Эгер Монголияга барсам, Монголияга каяктан учуп барам? Андан кийин эмнени упаковка кылышым керек? Там эгер Тайваньга барсам, аякта машина аренда кылышым керекпи же самокат менен жүрсөм болобу деп ушундай баардык перепискаларымды, ойлорумду ушул папкага иреттедим да. Азия Travel дегенчи. Ошол үчүн өтө ыңгайлуу болуп калды. Баардыгын бияка көрүп чыксам болот да, сүйлөшүүлөрүмдүчү. Мага аябай ыңгайлуу болду. Себеби ушул баардык аналитика, ойлорум бир жерде болду да. Мен аягында аябай жакшы эс алып келдим. Азияны кыдырып, балки менин видеолорумду көрүңөр, мына Вьетнамдан, да, вот жана Тайваньдан видеолорум аябай популярдуу болду. 100 миңдеген просмотр чогулту да. Ошол мен жакшы планировка кылганда мага ушул ChatGPT проект аябай жардам берди. Бар силерди да чакырам проектти колдонгону. Мен проект курганда силер мындай бир нерсеге байлансаңар болот да. Sources депчи, информацияны каяктан тартат. Мен муну колдонгон жокмун. Сен эч каяка байлаш кереги жок. Мага просто аналитический керек болчу. Бирок эгер силер мындай терең изилдөө жүргүзсөңөр, бир файлдар болсо, мыйзамдарды жүктөгөңөр келсе, add sources деп жүктөп койсоңор болот. Мына файлдарды, сүрөттөрдү, там PDF-терди Google Drive'га бир нерселерге байласаңар болот да. Билесең байласаң болот. Бирок мен аны колдонгон жокмун. Бирок эгер силер юрист болсоңор, кимиңер көп файлдар менен иштесеңер, ушуну колдонсоңор болот. Sources деген источник, мына мыйзамдын негизинде бир аналитика жүргүзгөнгө келсе, вот ушул sources аябай жакшы.
Вот проект боюнча официалдуу маалымат мына биякта. Projects in ChatGPT. Өтө жакшы маалымат, мен ушуну бөлүшүп коеюн. Окуп көргүлө, бир официалдуу эме өзүнүн документациясы. Мына айтып атат, проект колдонгон эмне үчүн жакшы? Себеби баарыны бир жерде иреттейсиң дейт да. Да, бир жерде иреттүү кырмайсың информациянычы. Да, информацияны иреттүү кырмасаң, анда оюңда так жүрөт, так иштейт. Андан кийин аябай жакшы жери, мисалы мен эмеде биякта жазып баштадым да, переписка кылып ойлонуп баштадым да. Анан кайра эле ушул папканы мен телефондон ачып алсам болот. Да, так что улантып кете берсем болот да, бияктагы аналитиканы телефондон баштап кайра бияктан улантып кетсем болот. Да. Анан мына папкаларга информация топтой берсең болот да. Мисалы мен бир нерсе переписка кылдым го, муну алып бул бир переписка баштап койдум. Анан муну папка салыштырым керек болчу десем, мынтип кармап эле бияка салып койсоңор болот папкагачы, мына Азия боюнча. Бул бияка иреттелип калды да. Жанагы айфондо сүрөттөрдү жылдырып таштап койсоң болот го папкагачы. Ошондой эле чыгарып койсоңор болот. Бирок кааласаң кайра чыгарып салсаң болот. Чыкабы? Чыкты кайра, так что ушу папкалар аябай ыңгайлуу. Кимдер ChatGPT көп колдонсоңор же информацияны иреттүү кармайм десеңер, папкалар аябай жакшы функция. Да, аябай жакшы. Мен аябай жакшы көрөм. Менде көп папка бар. Мына Азия боюнча, биздин жанагы бир вайб, ушу курс боюнча ойлорум, аналитикам боюнча мен бөлүшөм да ChatGPT мененчи. Бияка жазат. Социальный медиа боюнча, Salesforce багы, стажировка программа бизде өткөн. Ошол боюнча. Так что көп папкаларым бар. И баардык информацияны иреттеп койгом. Да, папкага иреттеп койгом. Өтө ыңгайлуу. Так что силерге суроо эме. Силер кандай проекттерди түзмөксүңөр? Да, силерге кандай пайда көрмөксүңөр ушундай папка түзүпчү? Жазып койсоңор. Көргүлөчү. Вот биякта ким 4 жолу 4төн көрө колдонгондор, мен ойлойм силер папкага иреттешиңер керек информациянычы. Көп маалда биз 3-4 тематиканын айланасында суроону кайра беребиз да. Да, ошолорду иреттеш керекпиз папкагачы. Кстати, бир нерсени айтканды унутуп калыптын, биякта өтө маанилүү. Мына папка бар да, мисалы Азия Travel дегенчи. Биякта мына 3 кнопканы басып койсоңор, Project Settings бар, и бирде инструкция бар. И бирге бир команда берсең болот да. ChatGPTгечи мисалы мен Азияга travel кылам да, и мен айтам, мен аябай жакшы эс алгым келип атат депчи. Ошол үчүн мага сунуштарды берип атканда, мага комфортный варианттарды берсин дейм да. Give me comfortable recommendations and stays at top hotels. Мен айтып атам, мен кыдырганда жакшы эс алганды жакшы көрөм депчи. Да, комфортный эс алганды жакшы көрөм. Ошол үчүн кайсы шаарда барсам, кайсы мейманканада турсам, мага жакшы мейманкаларды сунушта деп инструкция берип койсом болот да, сактайм депчи. Ошол үчүн мен мисалы Сеулга барсам, Сеулда мага жакшы мейманкананы сунуштайт да. Тайпейге барсам, ал жактан жакшы жерлерди сунуштайт. Балки мен безопасный райондорду жакшы көрсөм, ошентип безопасный райондорду сунуштайт. Так что мына ушуну басасыңар, аны инструкцияга жазып койсоңор да, силерде кандай предпочтение бар депчи. Вот силер жазып койсоңор болот. Мисалы, мага только кыргызча жооп бер депчи. Кээде ChatGPT
дефолт менен англисче жооп берет го, анан кийин кыргызчага же орусчага өткөзүш керек да. А бияка жазып койсоңор болот, мага дайыма кыргызча түшүндүр депчи жооп бер. Же айтсаңар болот, мага түшүндүр, как будто мага 10 жаш депчи. Explain like I'm 10 деген функция бар. Силерге аябай жөнөкөй жалпак тил менен түшүндүрөт. Да? Explain to me like I am 10 years old. Да? Так что силер любой сүйлөшсөңөр, татаал нерселерди аябай жалпак тил менен түшүндүрүп берет. Так что мына ушу инструкция деген аябай жакшы нерсе. Любой папкаңа ушунча өзүнчө инструкция кылып койсоңор болот. Да, балким силер үчүн жаңы тема. Ошо жаңы темага силерге жалпак тил менен түшүнүш керек. Ошол үчүн инструкцияга жазып койсоңор, кыргыз тилде жалпак тил менен түшүндүрүп берет баштайдандачы. Хорошо? Так, эми ошону өттүм, инструкцияны. Так. И, кстати, бетте аябай жакшы жери, мисалы мен Азияда путешествие кылып аткандачы, мен ошо пландарымды, ойлорумду бирөө менен бөлүшкүм келет да, шеригим менен, ким менен жолугам, мисалы. Мен ошону share деген кнопканы басып, мына имейл мияка киргизсем болот да. Анан ошол киши анда эме көрөт да. Анда биргеликте пландаштырсак болот. Каякты кыдырганы. Мисалы, Усманов Мухтар @gmail.com деп киргизсем, Мухтарга чакыруу кетет. Ал болсо ошол жака өзү жаза алат да. Invitation кылдым, кетти. Болду. Эми Мухтар экөөбүз биргеликте ойлонобуз. Азияда каякта кыдырганы. Так, эми силерге давайте биргеликте жасайлы проекттичи. Көрөлү кандай иштейт экен. Плюсту басып атам, биякта көрүңөр, проект. Плюсту басып атам. И давайте vibe coding үйрөнгүм келет депчи. Давайте мен $1000 жасам келет. Ай сайын $1000 vibe coding мененчи. Earn $1000 a month via vibe coding. Мен ай сайын $1000 табым келет vibe coding кылып, проект жасам ушундай. Анан биякта инструкцияга жазабыз. Ментор, менин менторум болсун. ChatGPT менин менторум болсун. Ушул максатка жеткени да. Mentor me to achieve $1000 income. Да, мага ментор болсун. Ачтым, анан кийин мына иконканы бассам, мен тандасам болот. Өңдү тандасам болот. Анан кийин муну ушулардын бирөөсүн тандасам болот да. Мен ушуну тандайм, типа мугалим депчи, профессор. И болду мына. Анан кийин пин дегенди көрүп атасыңар, пин деп кылсам, анда бияка чыгып калды. Көрдүңөрбү? ChatGPT ачылган сайын мына эми бу туруп калды. Так. И мына ай сайын $1000 тапканы максат койдум, vibe coding аркылуу. Источник катары мен болсо так. Өзүм жөнүндө биографияны жазсам болот. Биякачы, мисалы, балким менин вебсайтымды, портфолиомду ошол жака жүктөп койсом болот, ал болсо ошону анализдеп турат да. Биз жөнүндө ошону билет. Personal portfolio. Менде бирөөнүн портфолиосу бар эле. Так. Унутуп калдым. Веб адресин айтайлы, ушул портфолионун адреси сактап койдум. Эми болсо ушул информацияны колдонот да, аналитикасындачы. Да, сүйлөшкөн сайын ошол информацияны эстеп жардам берет. Так. Ошол проекттер өтө жакшы. Баарыңарга тең сунуштайм. Проект колдонгону өтө силердин аналитикаңарды, сүйлөшүңөрдү иреттеп берет. Хорошо? Колдонсаңарбы проекттерди? Колдонгула. И биякта 20% адам платный ChatGPT колдонот экен. Мен сунуштайм баарыңар тең платный версияга өткүлө. Болгону $20 ай сайын. $20. Вообще арзан го? Да, вообще арзан го $20чы. Кыргызстанга бир тойго жөн эле кирип чыксаң эле уже $50 канча $100 калтырышың керек. Бекер убакыт кетет. А биякта бир ай
аябай көп пайда көрөсүңөр. $20. ChatGPT платный версиясы эң арзаны $20 ай сайын. Аябай көп пайда көрөсүңөр. Ошол үчүн баарыңарды тең сунуштайм. Платный версияга өткүлө. Мына карагыла, 88% бесплатный версиясын колдонот экен. ChatGPT'нчи. Вот мен платный версияны колдоном, ChatGPT'ни. И вот силер бесплатный версияны колдоносуңар. Мен ChatGPT менен сүйлөшсөм, мага жакшыраак информация берет, мага тезирээк информация берет. Ошол үчүн эгер мен силер менен типа интеллектуально мушташсам, мен утуп кетем силердичи оңой эле. Бесплатный версияны колдонгондо. Себеби мен информацияны тезирээк, сапаттуураак алып атам. Да, менде преимущество бар. Менде куралым жакшыраак, курчураак, да, чоңураак. Ошол үчүн баары эгер ким бесплатный колдонуп атса, силер өзүңөргө артта калып атасыңар. Артта. Даже $5 версиясы бар экен бе ChatGPT'нин. Мен $20 колдоном да. Мен ойлогом $20 эң арзан депчи. Так что баарыңарга сунуштайм, урматтуу кыргыздар, биз AI Кыргызстан болуш керекпиз. Ал үчүн биз AI Кыргыз болуш керекпиз. AI Кыргыз болгондо эң вот колдонуш керекпиз, анан кийин платный версиясын колдонолу. Мен үйүмдө болсо, абама, апама, даже балама, 11 жаштагы балама платный версияда отурабыз. Бизде бир 7 лицензиябыз бар. Да, баарыбыз тең алалы. $20, вот даже издесе даже $5 версиясы бар экен. Так. Окей? Бул аябай жакшы инвестиция. Жашооңордо эң жакшы инвестициялардын бири болот. Эмесе биздин конокту чакыралы. Бермет келдиби? Абдынаим. Абдынаим ооба турат. Так. Абдынаим байке баштай бериңиз. Абдынаим байке кой туруңуз. Мен азыр сиздин бир нерсе көрсөткүм келип атат. Главное микрофон ачып турсаң, Абдынаимдин. Ачып койдум агай. Жакшы, жакшы. Так. Мен бир нерсе биринчи көрсөткүм келген. Силерге квиз. Баткен квиз. Мына көп кыргыздар Баткенде болгон эмес, Биякта ким Баткенде болгон? Колуңарды көтөрсөңөр. Бар экен, азмаз, Жакшы. Бирок көп аябай мен кыргыздар менен сүйлөшөм, Баткенге барбайт. Даже баткендиктер өздөрү Баткенге барбайт. Бишкекке барып жашай берет, болду, Баткенди унутуп калат да. Мен даже чет мамлекетте жүрүп Баткенге көбүрөөк барам. Көбүнчө Кыргызстанда жашаган баткендиктерденчи. Ошол үчүн аябай кубанычтамын бизде Абдынаим. Абдынаим Баткенден болуп жакшы проекттерди кылып атат, киреши кылып атат. И Абдынаим болсо бир кызыктуу шаардан. Баткендик шаарданчы. Мына кызыл болуп турат го жерде. Мына жүрөк койдум го. Бул кайсы шаар? Ким билет? Баткендик эместер. Жооп берсеңер. Баткендиктер силер подсказка кылбай тургула. Жок, Лелек эмес. Мына берде. Эң бурчунда. Разаков, Базаров, Мир Базаров. Мир Базаров туура айтат. Мына ушул жерде бул Разаков деген шаар бар. Да, Разаков. Ошол жактан биздин коногубуз Абдынаим. Так что Абдынаим, саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, рахмат агай, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Абдынаим, өзүң жөнүндө кыскача айтып берчи. Менин атым Абдынаим, 34 жаштамын. Баткенден болом, Разаков шаарынан. Ошол азыр Өзбекстандын бир чоң текстильный фабрикасында иштейм. Менеджер по заказу болуп. Жакшы. Жакшы. И биздин программада качан окудуң? Март айында окудум агай. Март айында, жакшы. Өзүң кесибиң боюнча кимсиң? Мен өзүм кесибим боюнча негизи стоматолог. Стоматолог, Ооба. Жакшы. И сен айткансың Россиядан келдим деп, жакында? Бир 10 жылдан ашык Россияда иштедим, ооба. Жакшы. Россияда эмне иш кылгансың? Россияда биринчи бир түрк фирмасында иштегем, офис менеджер болуп. Андан кийин бир 9 жылдай бир фирмада сатуучу болуп иштедим да. Жакшы. Так, эми Абдынаим боюнча суроолор. Сен ушундай бэкграундтасың, да, там стоматолог, продавец, сатуучу болуп иштедиң. Эмне үчүн AIга кызыктың?
Э, ошол сатуучу болуп иштеп жүргөндө өтө көп клиент менен могу телефондо сүйлөшөт элек да, WhatsApp'та, Telegram'да, анан постоянно жооп берип отуруш кыйын болчу да. Ошондо эле ушул бир жеңилдик болушуну издейт элек да. Анан бизге приложение керек болчу, сайт керек болчу, бирок ал убакта эми аларды кылдырыш бир топ акча кымбатыраак болчу да. Аны издеп бир кызыгып, анан бир токтоп калып ушинтип жүрүп, анан сиздин сабактарыңызды Instagram'дан көрүп, сиздин немелериңизди көрүп, видеолоруңузду көрүп, анан сиздин сабагыңызга жазылгам да. Ага, жакшы. Вот сен мартта окудум дедиңби? Мартта ооба. Мартта окудуң, анан сен канча проект оттуң ошо мартта, апрелде? Өзү ошол март айында мен Москвада болуп калдым командировкада. Анан бирок сабактын биринчи сабагына катыштым, калган сабактарга катыша албай калдым да. Ошол сабактарга кирсем деле бир 10 мүнөт кирем, жарым саат кирем, кире албай, акыркы эле бир 2 сабакка толук катыштым окшойт. Анан досума айттым ушундай EA программа окуп атам, курска окуп атам дегидим. Андан эртеси күнү эле ошол досум жазып калды, байкеме сайт керек деп. Анан эртеси күнү байкеси менен сүйлөшүп, биринчи ошол проектти алгам жасап берүү үчүн. Проектти алгандан кийин анан сабактарды полный көрүп баштадым да. Ага чейин убакыт болбоду эле ошо сабактарга киргенге. Жакшы. Биринчи проектти канчага алдың? Эмне Биринчи болгон проект? проектти ошол 200 эле долларга алып калгам да. Эгер эми болсо сиз демонстрация кылып берсеңиз болот. Давай. Сен мага давай. Так, азыр ачайынчы. Так, Абдунаим. Бул жанагы Само Уз дегенби? Же жыргалан же? Жыргалаң деген. Мына. Так. Карагылачы. Сонун экен, Бул эмне? Бул эс алуучу үйбү? Ооба, ушул Жыргалаң деген айыл бар. Ошол жердин эме туру да. Чет мамлекеттен келген туристтер үчүн. Мен досумдун байкеси ушунун перевозкасынын эмесине уткан экен да. Ошол келген туристтерди ошол жака алып барып, кайра алып келүү эмесин перевозка деп коебуз го. Анан ошого сайт жасаш керек болгон. Ушул сайтты жасадык анан. Сонун экен, карагылачы. Колдонуп атышабы алар? Заказ алып атышабы ушул сайт аркылуу? Муну билбейм ага, колдонгон жокко дейм муну алы. Жок, төлөштү. Ооба. Аябай сонун экен, карачы. Неге колдонушпайт? Аябай жакшы жасапсың го. Ооба, алардын мондай сезон менен иштейтпи, бирдемке экен да, ошол эми колдонот окшойт. Колдонобуз деген. Мен азыр ссылкасын жөнөтүп атам. Мына, достор. Сонун сайт экен. Жыргаланда экен, Сүкөлдө экен, Ооба. Ким эс алам десе, ошол жака чалгыла. Жакшынакай жер экен, Аябай кооз экен. Кооз жер, бул ошо чет мамлекеттик туристтер үчүн да, мындай 3 күндүк тур. Сонун. Так, бул биринчи проекттин $200, Канча күндө бүттүң ушуну? Бул проекти негизи өзү бир 2 күндүк эле жумуш болду. Анан бирок могу оңдоп, түзөп, алар подтверждение бергенче бир жума 10 күн убакыт кетти да. Бирок өзү жумуш бир 2 күндүк эле болду да. Жакшы. Кандай болду? Оңой эле. Биринчи акча тапканда. Биринчи акча тапкан жеңил эле болду. Жеңил болду. Себеби мен ошо бир эле досума айткан элем да, ошол сайт жасаганды үйрөнөтөм дедим. Уже эртеси күнү сразу заказ түштү да. Вау, кандай сонун досуң бар экен, Колдопчу. Баарыбызда ушундай достор болсун. Биздин аракеттерибизди колдоп, киреше берип бизге. Жакшы. Так, бул биринчи проекттин $200, экинчи проекттин бул, Само Уз деген. Ооба. Сама Москва.
Бул эмне? Мен ушул фабрикада иштейм өзү. Өзбекстанда бир текстильный фабрика чоң. Ошонун Москвадагы сатуу бөлүмүндө иштегем көп жыл. Анан ушул эмеге Москванын именно Өзбекстандын өзүнүн сайты бар. Москва үчүн сайт керек деп ушуну эме жасадык да. Аябай кооз экен, карагылачы. Ким айтат, жаңы эле AI эме, жаңы эле AI'ды үйрөнгөн адам ушундай сайт жасады. Карасаңар, аябай сочетание сонукин, оранжевый дизайн, еще высший. Булар уже колдонуп атат окшойт, Бул колдонулуп атат, активный сайт. Бул жактан уже клиенттер келип атат бул сайттан. Да? Вау, заказ алсам болот экен, Ооба. Оптовая заявка. Карагылачы, сонукен. Бияка да мында ссылкага жөнөтүп коем силерге, урматтуу окуучулар, карап койгула. Так. Супер. Бул сайтка канча төлөдү дейсиң, Абдынайым? Бул сайтка $1000 төлөдү. Канча күндө же канча жумада жасадың муну? Буга деле общий ошол поправкалары менен баарыга бир жумадай эле убакыт кетти. Оңдоп түзөөлөр менен баары чогуу запускать эткенге чейин. Супер. Туктайбыз. Азамат Абдынайым. Даже 2 эле сабакка катыштым дейсиң? Ооба, биринчи сабакка толук катышкам. Андан кийинкилерге уже бир күндө ошол 3 сабакты подряд көрүп аттым да, ошол 1,5 саат, 2 саат сабакты ошол заказ алгандан кийин бирок. Супер, кызык. Көптөр үйрөнүп туруп анан заказ алат, сен болсо заказ алып. Заказ алгандан кийин ошо үйрөнүш керек болду. Жакшы. Сен вот сатуучу болуп жүрдүң го көп жыл боючу. Сага ошол тажрыйбаң пайда тийдиби? Ошол үчүн пайдасы тийди, албетте, ооба. Ошол. Ушул сайттын керек экенин жеткиргенден кийин анан $1000 эме түштү да. Эгер сен анан кийинки суроом, сен $1000 заказды алып атканда корккон жоксуңбу? Мен муну бүтүрө аламбы, уяз болбоймбу депчи? Корккон жокмун агай. Биринчиси бат эле бир 2 күндө эле бүткөн үчүн уже көз жетип калды жасаганга. Да. Анан могу сайтты запускать этип атканда Бегмай эже, Илгиз агай жардам берди. Ошол Илгиз агай эме өзү Россияда болгон үчүн монун домендерин сатып алганда ошол Илгиз агай өзү эмесинин картасы менен төлөп берди менчи. Домен сатып алганда. Сонун. Эми пландар кандай, Абдынайым? Кантип AI'ды? Азыр дагы 2 проектибиз бар буюрса. Азыр бирөөсү могу айнек, пластик, алюминий айнек чогултуп установка кылган цехтер үчүн программа жасайбыз. Азыр мен 1 жума болду Бишкекте. Ошол 1 жумадан бери цехте иштеп атам да мен, айнек цехте иштеп атам. Ошону үйрөнүп, анан ошого программа кылайлы деп. Булар дагы өзү Бишкекте ал мындай көп өтө массовый эме эмес, бирок проблемасы бар экен да. Өтө программаны кымбатка сатып алат экен. Бир айда российский эмелер бар экен, где-то $100-120 төлөшөт экен да. Бир программа үчүн эле. Анан анын ичинде дагы ушул сферада иштегендерге 1-2 программа, 1-2 колдонуучу жери жок экен да. Азыр эми ошону мен булар менен иштеп, өзүм ошону кыла алгандан кийин анан аны программага түшүрөбүз да буюрса. Жакшы. Кантип, каяктан таптың ушу клиентти? Бул дагы бир досуңбу, Бул таанышың? Бул да досум ушул сферада иштейт эле. Ошол биринчи эмени программаны биринчи проектти кылгандан кийин эле мен баардык досторума сунуштагам. Баары эмне жумуш кылса, баарын айткам. Ошо биринчи силер үчүн баарыңарга $200 сайт жасап берем. Ушундай кылып берем деп айтканмын. Ушул сферада досум азыр эми ошону менен чогуу иштеп атам.
Кичине өзүм Жакшы. үйрөнүп мындай ошонун баягы эмелерин түшүнүп алгандан кийин ошол программаны ал досумдун жумушу үчүн сайт да жасайбыз и отдельно программа да жасайбыз. Жакшы. Бул чоңураак проект окшойт, э? Бул кичине кыйыныраак, татаалыраак проект. Бул айнектердин өлчөмүнү, анан айнектин профилдери болот, ошолорду кантип туура кескенде баягы отходдор аз калат, айнектин размерлерин чыгарып берет. Эми ошондой мондой миллиметр менен эсептеш керек экен да бул жумушта. Ошон үчүн программа өтө керектүү экен да. Мондай кичине бир опытныйраак киши аны кесип эметет экен да. Биздин эгер программа кыла турган болсок, анча мынча жаңы келген киши да программа аркылуу аны кылып кете ала турган болот да. Жакшы, кызыктуу экен, кызыктуу экен. И буну эме бул сен курасың, и потом ай сайын дагы поддержка үчүн акча алып турасыңбы? План. Буну азыр ошол цехтерге бүткөндөн кийин тест режимде кылып көрөбүз, анан цехтерге предлагать этебиз. Кааласаңар сатып алгыла, кааласаңар ошондой ай сайын төлөп алгыла деп. Бирок эми ошондой өтө кымбат эмес. Кыргызстан рыногу үчүн ыңгайлуу баада кылабыз да. Канча деп ойлоп атасың? Бир 2000 долларбы, 5000 долларбы? Канчага Жок, эгер тапшырайын сатып десең? алабыз десе, ошол сайттын эле примерно бир 500 долларлык, 600 долларлык эме кылабыз. Анан эгер подписка менен кылабыз десе, примерно 20 доллардан 50 долларга чейинки эмесине карап. Түшүнүктүү. Анда тиги Россиядагы аябай выгодно болгон турбайбы анда? Россияда көбүрөөк төлөшөт экен, э? Ооба, Кыргызстанда. ооба. Түшүнүктүү. Кыргызстанда ошол бир сайт бир 500 доллар жакшы эле бай экен сөз негизи. Агай. Негизи ошол бир 500 долларга сайт жасап берем десең, норма экен да ошолчу. Жакшы. Так, эми акыркы эки суроо, Абдынайым. Биздин AI программа ким үчүн эң пайдалуу деп ойлойсуң? Программа баардык эле киши үчүн керек го дейм агай бул. Эч кандай бир сферада жашка деле карабайт. Себеби бул ошо ИИ менен туура сүйлөшүп эле деп ойлойм да агай мен. Ошо оюңду туура жеткирсең, ал сага сен күткөндөн дагы жакшы результаттарды берет да. Жакшы. Анан аймактарда, айылдарда жашагандар үчүн эле пайдасы барбы? AI'ды үйрөнгөндө. Ооба, эмеси жок, айырмасы жок. Сен каякта аймакта жашайсыңбы, главный телефон, интернет, компьютер болсо болду. Бул жумушту баары эле аткарып кетет. Кээ бирлер болсо билбейт атат, AI'ды үйрөнүш керекминби, мага пайдасы тиеби? Аларга эмне деп айтмаксың? Үйрөнүш керек, ооба. Үйрөнүш керек. Азыр бүт технология ушинтип азыр жумуштардын баары эле өзүбүз деле көрүп атабыз. Бүт эмени AI менен мурда мисалы үчүн бир видеону монтаж кылыш көп акча, анан көп убакытты талап кылган болсо, азыр бат эле бир 2-3 мүнөттө эле бир видеону, сүрөттү монтаж кылып жумушуңду жүргүзсөң болот. Ошол сайттарды жасап атабыз. Сайттар мурда биз Москвада иштеп жүрүп сайт менен чогуу приложение жасайбыз дегенде бизге бир 50-60 миң долларлык чек эметкен да. Аны азыр бир 7-8 жыл мурун. Азыр болсо ошол жумушту бир 500 доллар менен аткарып бүтүрсө болот. Өтө жеңил болуп калды. Еще буга программист болуштун кереги жок. Да. И бул көп тезирээк болот дагы, э? Ооба, өтө тез, жеңил. Еще баягы бардык эле бир сайттарды, жагындай приложениялар баары үчүн эле туура келе бербейт да. Баары үчүн анын ичинде баягы кээ бирки бизнестер өздөрү үчүн ыңгайлуу кылып эме кылып алса болот да. Супер. Абдынайым, чоң рахмат убактыңа, тажрыйбаңды бөлүшкөнгө. Ийгилик сага проектиңде. Макул агай. Хоп, жакшы тур. Так, бизде дагы бир кызыктуу конок бар. Биздин эмки кызыктуу коногубуз болсо Сталбек Нуров. Сталбек, сиздин микрофонду ачып атабыз.
Ачып көрсөңүз микрофонуңузду. Так. Талбек, Саламатсыздарбы? саламатсызбы? Кандайсыз? Болуп атабы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Сталбек, Саламатсыздарбы, окуучулар? кече аябай кызыктуу нерселерди айтып бердиңиз. Вот проекттерди уттуңуз. Ошол жөнүндө айтып бериңизчи. Ооба, негизи бул окууга өзүм мындай айтыга кызыкчумун башындачы. Анан жана коддорду угуу менен коркчумун. Анын баарын кайсы кантип батырат, кантип жаттап чыгат деп элечи. Анан сиздин жана Facebook'тан видеолоруңузду көрүп жүрчүмүн. Анан карасам эч ким эчтеке кылбай эле үйрөнө бергиле деп калдыңыз. Что-то көрөйүнчү деп эле жазылганмын. Анан биринчи сабакта эле уже башталды да. Экинчи, үчүнчү сабакта уже түштө деле жасап баштадык да. Уктаганча элечи. Аябай кызыгуу болупчу. Чындыгында жакшы экен, мага жакты. Мен өзүбүздүн фирмалар үчүн эле жасап көрөйүнчү деген ой менен эле жазылганмын да. Анан аягында өзүбүзгө калып кетти эле, бирөөлөрдүн өтүп кызыгып жасап баштап атты. Айтып берсеңиз, вот биринчи проектиңиз боюнча ким үчүн болду, кандай суммага? Биринчи проектти мен кемпинг саткан бир магазин бар эле, тааныштар, ошого предлагать эттим. Примерно жасадым, студиядан. Анан телефондон эле мындай неме кылып туруп, видео кылып туруп жибердим да. Бирок ага жакты. Анан алыс жакта болгон үчүн анан өзүм келгенде кайра возобновить этебиз, иштешебиз болду деп калды. Заморозка болуп турат пока. Анан акчасын примерно айтып койгом, бир арзан эле жасап берем сага депчи. Биринчи проект болгон үчүн деп. Анан болду деген. Примерно бир $200 жасап берем го, ага айтып койдум да. Калгандарын. Анан эки проект ушу өзүбүздүн компания үчүн жасадым. Бирөө доменге уже даяр болуп калды. Бир аз кошумчалар калды. Анан дагы бир проект ошол бир курс саткан тааныш карындаштарым бар эле. Ошого предлагать этип атам примерно. Жанагы окуп кеткен окуучуларга кайра баягы немелерин окугандарын унутуп калбаш үчүн атайын предложение сыяктуу. Ата энеси подписка болуп коет. Ал жактан окуучулардын деңгээлин карап турат да. Мисалы, менин деле балдарым английский курстарга барат да. Кандай деңгээлде окуп атат, мен өзүм англисче билбеген үчүн аны текшере албайм да, биле албайм да, кантип окуп атышат, эмне болуп атышат. Эжекеси эле билбесе. Ошону текшерип туруш үчүн атайын немелерди киргизип койдук. Оценкалар грамматикадан, анан жана сөздөрдү жаттоо боюнча кайсы деңгээлде ата эне көрүп тургандагыдай кылып мындай кызыктыруу максатындачы. Ошо вебсайт даярбы, Сталбек? Даяр боло элек, мындай немеде турат да. Жана плановый. Ага мындай предложение телефондон керек экен да, ал бир аз татаалыраак болот. Бирок жасайбыз аны сөзсүз. Жасайсыз. Кайсынысы даяр? Кайсы бир көрсөтсөңүз? Так, мен Мүмкүн азыр болсо. бөлүшүп коечу. Да, давайте көрөлү. Сталбек жаңы эле бүттү. Биздин программаны кече бүттү. И вот кесибиңиз боюнча кимсиз, Сталбек? Эмне иш кыласыз? Кесибим боюнча инженер электрикмин. Инженер энергетикте бүткөнмүн, бирок иштебедим кесибим боюнча. Мен бүткөндөн кийин ошол ишкерликке кирип кеткен бойдон ишкерлик кылабыз да, ошол 2010-жылда ошол Бишкекке биринчи футболкаларды мен көрүнүп атат экран. Жок, көрүнбөй атат. Эми чыгып атат. Бишкекке биринчи ошо футболкага печать кылган немелерди алып келгенбиз. Азыр ошол неме проект көрсөтпөйүнчү сиздерге. Да, давайте ошону көрөлү. Ол проектта. Мануртекс. Бул сүрөттөр калды иши. Сүрөттөрдүн баарын өзүнүн сүрөттөрү алмаштырып чыгышыбыз керек. Бул жаңы эле өттү да. Бул жерде калькуляция бар, калькуляция сакталат.
Ол жерден мисалы A3 формат уштуктарын клиент өзү каалаган уштукту коет дагы. Если футболкасы менен болсо, футболка, бул жерден футболкасы жок болсо, өзүнүн бул жерден иток чыгарып коет да, могу мисалы A3 форматта, A4 форматта 60 штук футболка заказ берсе, печать. Ар бир штук 96 сомдон туруп келет экен услуга. Предварительный берди билет. А бул жерге WhatsApp номерин атын жазып туруп эле жазып басса, уже биздин базага түшүп калат да сразу. Анан ол жерге неме жасап койдум. Примерно ол жерде немелерин билет да. Сүрөттөрүн коюп көрөт, өзүнүн проекциясын алып келип туруп эле могу футболканын. Ушул иши бир аз кыйын болуп атат, мону настоящий немеге келтириш. Мисалы, могу жерге сүрөтүн коюп, примерно көрөт да футболкасынчы. Ценасы бу жерден сразу эле оформление болот. Бул иштеп аткан фирма, Panurtex. Иштеп аткан фирма бизде сайтта иштеп атат, ордун алмаштырып коюш керек. Просто сайтта мындай лендинг эле жасалып калган да. 2 жолу сайт заказ кылдым, $2000 акчам кетти. Бирок сайт көңүлдөгүдөй эмес да. Анан өзүм жасашка туура келди. Анан көңүлдүү болдубу? Ооба, азыр ушуну киргизсем аябай ыңгайлуу болот деп койдум, клиенттерге да түшүнүктүү. Могу жерге биз историябызды жазып койдук, эмне кылдык, качан основание болгон. Сиздин сүрөт барбы биякта? Өзүмдүн сүрөтүмдү кошо элекмин. Кошуңуз да сиз. Өзүбүздүн сотрудниктердин сүрөттөрүн кошобуз, производствогочу. Да, отзывдарды алыңыз, видео отзывдарды. Отзывдарды, клиенттерди. Биз жасаган иштер, анан экинчисин көргөзөйүнчү, ал более бүтүп калды да. Да, давайте. Бирок бул деле аябай жакшы экен. Салбек, өтө сонун сайт. Биздин семейный проектибиз болчу, келинчегим иштетет, Сурая деп кыздын атын ачканбыз. Онлайн дүкөн да. Окшош кийимдерди семьялар үчүн тигип сатабыз. Онда кыргыздын орнаменттерин чаптап. Вау, сонун. Биздин фирма чаптап берет, келинчегим онлайн сатат. Мисалы, ондай семьялар фотосессия үчүн алышат, окшош кылышып. Баарына. Бул да иштеп аткан. Буга дагы сайт заказ кылып, $1000 бирок лендинг экен да, көрсөчү. Ал жакта эчтеке кыла албайт, жөн эле көрөсүң да. Ал жакта тексттерден бери ручной алмаштырчубуз да, проблема болчу. Азыр буну орноштурсак, уже клиенттер үчүн аябай сонун да. Могу каталогдор бул жерден сразу эле Инстаграмга өтүп кетет. Инстаграмда обновление болгондо уже бияктан көрүнүп турат да, баалары жазылуу, могу жерде ар бир жаш өзүнчө да. Чоң размерлер. Веб-сайттын ссылкасын бөлүшсөңүз. Давайте, балким бияктан бирөө адамдар уже 200 адам отурат. 209 адам отурат. Балким сиздерге бир-эки клиент чыгат. Эң кызыгы бул жерде да, клиент базада биз принттердин баарын киргизип койгонбуз да. Футболканы тандайт. Бул жерден дизайндарды алмаштырып көрөт сразучу. Мондай сүрөт настоящий болуп көрүнөт да. Вау, сонун экен. Принттер мондо орнаменттер менен кыргыздынчы. Бул жерден количествосын жазып туруп эле оформлениега жөнөтөт сразу WhatsApp'танчы. Анан буга AI бот кошуп койдум ол жергечи. Мисалы, могу жерден сураганда эле уже бот отвечать этет да, сразу мондай. Эң аягында могу WhatsApp'ка жазсаңыз, если заказ бергенге деме деп көргөзөт да. Жакшы, аябай сонун экен. Ушул Аялыңыз сүйүндүбү? Аялым сүйүнүп атат, эми азыр неме тандап атабыз. Домен алсак эле болду, буюрса запуск кылабыз. Кээ бир сүрөттөрдү оңдоп коюшубуз керек. Бул жерде 2 тилде кошуп койдук, сразу кыргызча. Супер. Биякта AI тематикада футболкалар чыгабы? AI Кыргыз, AI Кыргызстан деген чыгарса болот. Еще клиент бул жакта өзүнүн принтин, өзүнүн сүрөтүн предлагать этсе дагы боло турган функция кошобуз бул жерге. Өзү
сүрөтүн бул жака киргизет, анан примерно могу жерден көрө алат да кандай чыгат. Ушул боюнча бизге заказ кылат, биз ошону аткарабыз да. Балким биз сизден заказ кылабыз. GetForce депчи же AI деп, анан жакшы окуучуларга беребиз белекечи. Ооба. Аябай Супер. сонун. Сонкен. Рахмат Сталбек. Өтө кооз, өтө жакшынакай вебсайттар жасайт экенсиз. Дизайн 5 плюс. Рахмат. Рахмат сиздерге. Ссылкасын бөлүшүп коюңуз, чатка күтүп атат адамдар. Заказ кылам дегендер балким чыгат. Чатка сразу эле бөлүшүп коюм, кирип Хорошо. көрүшсө болот. Так. Сталбек жаңы эле проект кече эле бүттү. Сабакты 2 жума эле болду үйрөнгөндө, бирок карагыла кандай сонун проекттерди. Өтө сонун, өтө мындай кооз проекттерди кылды. Мурун $1000 тияка коротуп, бирок проекттер аягына чыккан эмес. Аябай начар проекттер болгон да. Мен деле мурун Кыргызстандан заказ кылганда аябай кыйналгам. Урушуп кетесиң жанагы дизайнерлер мененчи. Уже сүйлөшүң келбей калат, блок кылып саласың алардычы. Анан көңүл калат да. Анан так AI'дын азыр жакшы жери өзүңөр эле кылып коесуңар. Да, өтө тез кылып коесуңар. Өзүңөр каалагандай кылып коесуңар. Чындап бул нерсеге канча бир күн кириштим окшойт. 2 сайтка одновременно нарга берага өтүп, аркада идея төгөнгөн экисине өтүп, экисин жасап атып, уже биринчисине идея жаралып кетет, кайракка өтүп, ушинтип өтө аз убакыттын ичинде жасап койсо болот экен да. Мен ошого ынандым да, бул курстун эң күчүчү. Анан айтып койчу нерсе, бир 50% ошол өзүңдүн аракетиң, буда бир 50% сиздин эмгегиңиз неме экен да, мотивация экен да. Адамдарды давай дегенде ойгонуп кетет экенсиң. Да. Анан кече Өскөн байке бар экен, Өскөн байке 62 жашта могу ишти кылдым дегенде биздики биякта калып калды да, биз ойгонуп кеттик сразу элечи. Кой дедим. Жасайлы депчи. Супер. Аракет кылыш керек, эң главный. Сталбек, чоң рахмат. Курсташ экенбиз. Ишиңе ийгилик. Рахмат байке. Сталбек, чоң рахмат. Эми микрофонду Өскөн байке берели. Өскөн байке көрүнбөгөн менчи. Бирок 62 жашта экен. Вот билгизбейт да вообще. Себеби аябай жакшы нерселерди куруп атат. Аябай сонун проекттерди кылып атат. Эми Инстаграмга чыгып атат. Өскөн байке айтып берсеңизчи сиздин тажрыйбаңыз боюнча. Сиз дагы кече. Азыркы эмен дагы Инстаграмга чыгарып койдум, Сейитбек, көрсөң болот, түз эфирибизди. Так, кутман күн бүгүнкү Zoom'дун катышуучулары. Биз мына Сейитбек кече мурда күнү биринчи, экинчи күнү бүттү биздин немелер. Бирок биз өзүбүздү уже толук кандуу AI программист деп эсептеп, окуу процессинде эле биз уже проекттерди жасап, уже бул проекттин келечеги бар экенин, бул кызмат менен, бул үйрөнгөн ишибиз менен өзүбүзгө кошумча доход же может негизги доход болобу уже көзүбүз жетип калды да. Анан мен деле өзүмдүн проектин көрсөтүп коеюн, кечээ кичине бир техникалык мүчүлүштөр болуп көрсөтө албай калдым эле. Окуп жатып эле биз эмени проекттерди жасап койдук. Менде дагы уже процессте 3 проект турат. Бирөөсү мен заказчикти күтүп атам, керектүү сүрөттөрдүн беришин. Анан 2 проекттерди дайындап койдум, 3 проектти дайындап атам. Может керектүү ылайыктуу эмелер болуп калса сунуштайм, болбосо өзүбүз иштете тургандай. Анан азыр мен, если мүмкүн болсо, поделиться этейинби, Сейитбек? Ооба, сизде укугуңуз бар бөлүшкөнү. Так, көрүндүбү? Көрүнүп атабы, айтып койсоңор? Ооба, көрүп атабыз. Фото студия. Так, мына мен Сүрөт Pro деп өткөндө ошо Сейитбектин курсунда бир америкалык ушундай сайт бар деп Сейитбек бизге маалымат берген, аябай жакшы иштеп
көп тиги эме табат экен. Анан ошонун аналогундай кылып мен жасадым. Мына бул жерде мына кантип иштейт. Так, бул мына азыр негизги бет, мына профессионалдык сүрөт. Студияга барбай туруп эле 1, 2, 3 селфи жөнөтөсүң, стилди тандайсың, анан +5 профессионалдык сүрөт аласың деп. Мунун максаты ошол да, баягы шашылыш болуп калганда студияга барып, сумдун подземкасына барып, анан сүрөткө түшүп, анан кайра пробка менен үйгө келип убакыт эме кылбай, селфи кылып эле жиберип койсоңор паспорт болобу, кандай болот? Мындай мына реалдуу, профессионалдуу. Ушундай сүрөттөрдү жасайбыз. Бул иштейт реально. Мен уже домен алып эметип койдум. Так, мынакей. Эмне үчүн эски студия эмес, заманбап чечим. 10%, 10 эсе арзан, 10 менен 15 мүнөттө даяр болот. Купуялык, кепилдиги купуялык. Колдоо, сом менен төлөйсүз, 30 стиль деп. Так, стилдер. Ар бир кесипке өзүнчө сүрөт. Анан берге документтердин эмеси бар азыр. Так, баалар. Так, мынакей 200 сом. 5 сүрөт аласыңар. Паспорт, ID, виза, айдоочулук, резюме дейинге. Профессионалдык. Мунун баары иштейт. Так, мына бул жерге өзүңүздүн сүрөтүңүздү жүктөйсүз. Мисалы үчүн бул мен. Так, кийинки стилди тандайсыз. Так, документке. Так, мынакей эм банк чыгарып койдум. Сразу акчаны төлөйсүз, аты жөнүңүздү жазасыз. Заказды бересиз. Бу жерде дагы прямо эмелер бар, байланыш иштейт да, мен кошо элек мынаны азыр. Так, каяка чыгып кеттим. Так, мынакей. Так, суроолор. Мына суроолор деген мына канча сүрөт жүктөшүм керек? Сайтта барып турат. Сүрөтүм коопсузбу? Сүрөтүңүз сакталат да, кантип төлөйм? Так, канча убакыт күтөм? Так, жыйынтыгы жакпаса кандай кылам? Сизге жыйынтыгы жакпаса, биз жакканга чейин жасай беребиз да. Жакты дегенде анан токтойбуз. Документтерге ылайыктуубу? Жакшы. Так, анан мына ушундай аябай жакшы. Мына бул жерде бүт данныйлар турат. Сонун ушул вебсайт жөнүндө көп Инстаграмга видео чыгарып туруңуз, Өскөн байке. Биякта эми технический жактан маселени чечипсиз. Эми маркетинг жактан клиенттерди тартыш керек. Ооба, уже чыгарып койдум. Чыгара баштадым, эми буга чейин айтып атпаймынбы, мен тартынып мындай кадр артында эле жүргөм да, мультфильмдерди жасап, видеолорду жасап. Анан ал убакта деле буга чейинки окуган эксперттерим чыгышың керек, өздүк брендти деген калыптаныш керек, сен жомоктон дегениң үчүн кыйын болот, тигибу десем бир эч мени эмете албай коюшканбы, баягы орусча айтканда убедить эте албай койгон. А вот Сейитбектен алып сабак уже 7-6 сабакта ушундай бир мотивация берди. Сейитбек уже чыгышыңар керек, эртең баарыңарды күтөм. Тигибу дегенде мен итоа 2 күн ойлондум, анан 3-күнү барып анан кийин чыктым да. Рахмат Сейитбек, мен ошол эмени жеңдим, ошол барьерден өттүм да. Рахмат. Сиз азаматсыз. Анан могу эмеге көрүндүбү, могу эмеге мен бул реальный проект уже. Өскөн байке, биз дагы эмедебиз. Сүрөт сайтта көрүп атабыз. Азыр мен анда так өтүшүм керек, муну жабышым керек да. Так, кайра поделиться этишим керек болуп калабы? Кайра кылып көрүңүз. Анан тиги кааласаңыз эмени жанагы Сүрөт Про'нун веб ссылкасын бөлүшүп коюңуз. Адамдар балким дагы сизди колдонушат. Клиенттер бияктан 1-2 клиент чыгып калса сонун болот. Кимге документтер керек барбы? Мына визага, паспортко Өскөн байкенин вебсайтын жасап берет сизге. Мына могу эме? Тасмал. Бул уже реальный проект. Мен мына уже баарын эмесин дайындап койдум бул жерге. Полный экран кылып койсоңуз, Өскөн байке. Не дейсиң? Полный экран. Полный экран кылдым го. Азыр токтой турган. Эмени басып койсоңуз, мына муну.
Так чыкты да. Эми чыкты, сонун болду. Так мына 2020-ден бери иштеп келатат. Так компания жөнүндө так канча жылдык тажрыйба, соода түйүнү, продуктулары, так өндүрүш булар еще фунчоза чыгарышат. Анан тиги дистрибуция тамак ашты кылат. Тасмал сапаттуу азык-түлүк ар бир дасторконго деген логин болуп атат. Бул жерге тиги реальный эмелерди коебуз. Мен ушуларды күтүп атам. Мисалы өндүрүш, таңга упаковка, склад, логистика, сапат. Так, продукция. Так, бул жерге дагы уже сүрөттөрү кирет. Мына Элсиөрдү эме официальный дистрибьютор Элсиөрдүн. Фунчоза, Китлап, макарон, вакалия ушундай. Так, өнөктөштүк. Так, сертификаттар келет берге. Так, ушундай. Анан мен дагы бир азыр эки жакшы проектти мүмкүн болсо бат-бат айта коеюн тоже. Бул может бирөө жарымга керек болуп калат. Мен аны өзүм үчүн жазып атам. Болбосо өзүбүз иштетип калышыбыз мүмкүн да. Кыска, Өзкөн экен. Ооба, кыска азыр. Өтө коз экен. Бул проектке канча алдыңыз? Тасмал дегенге. Не дейсиң, Сейитбек? Тасмал проектке канча алдыңыз, Өзкөн эке? Менен бул тоже жолдош бала болот. Мен ага предлагать этсем өзү айтып калды, сунуштасам. Ой, сонун болот. Анткени выставка тияк бияка барып атабыз. Баары эле сайтың барбы дейт. Анан биз Инстаграмды көрсөткөндө кичине мындай уровень ылдыйраак болуп калат экен сайттын статусу, конечно, өйдө. Ошону керек эле мага анан өзүң жазап, өзүң мындай тех колдоосун, поддержкасын өзүң аласың деп алып өзү мага сунуштап калды. Анан мейлдедим. Анан мен ошол биринчи эмем курстун эмесин чыгарам, сөз жок, минимальный эмес. Анан там походу көрөбүз. Айына тиги $100 алганга аракет кылам го дейм. Супер. Өтө сонун. Да, азыр мына бир эмени бөлүшө коеюн дагы. Хорошо. Аябай жакшы эме болуп атат азыр. Так. Могу медиа биржа Бишкек деп тоже бирөөлөрдөн сунуш түштү. Бул эми пока биринчи баштапкы бетин жасадык, кече баштагам. Бул эмне? Бул жана мына Медиа биржа? бул жанагы мына бу жерде креаторлордун тизмеси, мобилограф иштеп атат рынокточу. Видео оператор тиги бул жана эме сыяктуу кече Сейитбек айттым го. Upwork белеби? Жана жумуш. Ооба. Фрилансерлерди Берге ошо биржасы. мына креаторлор өздөрүнүн эмесин, портфолиосун жүктөшүп, өздөрүнүн услугасы эме кызматынын баазын эметишет. А бу жерде бизге окшоп сурагандар, мисалы үчүн мына видео съемка с дрона мага керек деп атат да бу жерде эме заказчиктер. А биякта эмелер ошондой эме кылат да. Супер, Өзкөн эке. Өтө коз, өтө сонун. Мында ссылкасын бөлүшүп коюңуз группага. Ооба, бөлүшүп коем азыр. Так, дагы бир сонун жана аренда боюнча эмем бар эле, если убакыт жок болсо аны айтып Дагы эле проект, коеюн. сиз Өзкөн эке 2 жумада канча проект жетиштиңиз кылганы? Так, азыр мен 4-5 проект. сразу эле процессте чаштарашты жасагам. Өткөндө параллельно менде кошумча экраным бар. Аны дагы ошо Сейитбек ушу кошумча акысыз семинарында кошумча экраныңар болсо жакшы болот дегенден менде экран бар болчу. Анан изденип кабелдерди алып келип кошуп мен уже 8-июнга даяр болдум. Мен башында ойлогом экинчи ноутбук менен эле өтөм го десем, ал что-то технический проблема болот экен. Анан кошумча экранды кошуп алып эле биринчи сабак студиодо биз AI студия Google'да чаштарашты жазадык го. Мен параллельно жазадым сразу. Сонун. И ошондо бүттү. Сен Сейитбек даже жана эмени кое албай атпадың го, до и после деп сүрөттү кое албай кичине проблема болду го. А мен сразу эле койдум. До и после прически деп. Ошону жазадым. Так, сабакта болгон проекттин баарын эле мен кошо жазап аттым. Сабакта биз ошону жазадык. Так, анан эле жана тасмалга эме алдым. Анан жана сүрөттү жазадым. Бир 4 проект болуп калды окшойт. Анан жана аренда Бишкекте арендага берген, аренда иштетип квартираларды бергенге бүт там 3 ступенчатый кылып жазадым да. Ал жерде биринчи кардарлар үчүн квартираларды заказ берет. Экинчи административный панель ачтым. Ал жерге тиги кожоюндун управлениясы болот. Каяка акча кабыл алынганы тиги бул. Анан үчүнчү тиги клиринг системасы дагы сразу байлап койдум да. И календарды байлап койдум сразу. Супер.
Ошону Супер. азыр таба албай калдым, кайсы сайт. Иштеки эмес, Өскөн байке. Аябай көрдүк. Өтө сонун проекттерди курупсуз. Караңыз, урматтуу достор, Өскөн байке 62 жашта. 61. Мен буга чейин даже 60 деп айтып келип аткам. Бүгүн анан А, кече тиги сториске чыкканда Инстаграмга чыкканда калп айтпайын деп 61 дедим. А так баарын эле мен 60 деп келип атам да. мен каяктан 62 деп атам анда. 61 Ооба. жаш. 61 жашта Өскөн байке азамат мына тынбай окуп атат. Тынбай окуп атат. Баарыбыз кыргыздар биз тынбай окуш керекпиз, Вот тынбай 100 жашка чейин тынбай окуш керекпиз. Ошентип биз япондордо, корейлерде жаш болуп миибиз жакшы иштейт. Да. Акылдуу болобуз. Өскөн байкени караңыздар, кандай сонун проекттер жасады, Так, рахмат Өскөн байке көрсөткөнүңүзгө. Чоң рахмат. Баарыңарга ийгилик. Эми болсо, урматтуу достор, Кыргызстандын башка бурчуна жылабыз. Бизде өтө кызыктуу окуучу, ал болсо мугалим болгон. Айпери бияктасыңбы? Бермет ачып койсоң, Айперинин микрофону. Так. Айпери. Бизде өтө, байкасаңар, өтө кызыктуу адамдар жолугат, Ошонусу аябай жагат. Да, өтө кызыктуу адамдар жолугат. Өскөн байкедей, Сталбектей, жана Абдынаимдей, да, бирибизге мотивация беребиз, бирибизге дем беребиз. Ошентип баарыбыз тез ракетадай прогресс кылабыз. Да, ошол үчүн силер кошулсаңар, силер деле ушундай ракетадай болуп өсөсүңөр, да. Саламатсыздарбы агай? Саламатсыздарбы? Айпери, кандайсың? Жакшы агай, саламатсыздарбы? Сонун. Айпери, кандайсың? Кайсы айылдан белең сен? Шекер дедиң беле? Жок, эме Чыңгыз Айтматовдун айылы жактан төрөлгөм, бирок Таластын азыркы учурда Манас районунда жашайм да, Май айылында. Май айылы барбы? Мен даже биринчи болуп атам ошондойдучу. Айпери бизде майда окудуң, Майда, ооба, Майда окудум. Вот примерно 1 ай, 1,5 ай бүттү. Сен окугандан бери. Вот канча проект алдың и канча суммага? Агай, мен азыркы учурда дагы бир аябай чоң проект алып атам. Баасын чыгара элекмин, бүткөндөн кийин клиентим менен сүйлөшөм дедим. Мен биринчи дайыма бүтүрөм, презентация кылам, анан акчасын алып аттым да. Жалпы мен азыркы учурда кече бир проект бердим, ошо мен 8 проект бердим, $500. 8 проект $5, $4,000 анда bir ay, 1,5 ayda, ооба. Сонун. Мен силерге азыр көрсөтөйүн десем, агайым свет өчүп калып, ноутбугумду күйгүзө албай атырмын азыр. Ссылкаларын таштап коем да проекттеримдинчи, макул. жана агайлар көрсөткөндөй. Мен болсо Айперинин инстаграмын силер менен бөлүшөйүн деп атам. Айпери болсо мугалим, мамлекеттик мектепте мугалим болуп иштеген. Канча жыл иштедиң мугалим болуп? 12 жыл иштедим мектепте. Быйыл кайра декреттен кайра жумушка чыгып атам. 1 жыл декретте олтурдум. Эми AI үйрөнгөндөн кийин мугалим болуп иштей бересиңби? Же Ошо агай эме мынтип койдум да, агай, мен бир мектепте иштеген 1 айлыгымды сиздин окуган эмеңиз боюнча үйрөткөн сайт эме менен сайт жасоо боюнча бир эле заказдан таап атам да. Анан бирок агай жан дүйнөм ушул мугалимдикти эме кылат да. Балдарга үйрөтүп, мотивация берүүдөн мен рахат алат экем да. Мотивация берип окуучуларымачы. Анан ошону буюрса эме кылам деп атам да. Жумушка чыгып, мындан дагы аябай сонун чоң долбоорлорду ишке ашырам деп атам да, практика жүзүндөчү. Сонун. Карагыла, бизде кандай мугалимдер бар Кыргызстанда, Айпери. Вот мугалим катары декретте отуруп, AI'ды үйрөнүп, мына уже 8 проект тапты 1,5 айда. Вот проекттериң жөнүндө айтып берчи, Айпери. Ким үчүн проект? Агай, мындай болду. Менде сиздерде эме боюнча билсеңиздер керек, ар бир мектептен азыр бүттүк электрондукка өткөн да. Электрондук күндөлүк, электрондук журнал ушул боюнча анан бүттүк электрондоштурулуп, безбумажный школага өттүк Кыргызстанчы.
Анан мен ошол эмеге өзүмдүн мугалим эмеге атайын мектептерге сайт жасап бердим да. Ал жерде ар бир мектептин өзүнүн мисалы ийгиликтери Facebook баракчаларына, Instagramга чыгарып эме кылбай, улам эле сүрөттөрү жок болуп кетет же сүрөттөрүн таппай аябай кыйналышат да. Мисалы үчүн улам эле бизде WhatsApp биремин да, анан бул көп мероприятияларды өтөбүз да, ошондо эме болуп кетет да, улам эле изденүүнүн үстүндө болот, каякта деп. Анан ошону баардыгын бир сайтка жайгаштырып, новостилерди чыгарып, мектептин ийгиликтерин чыгарып, мына баарын бир жерге жыйнай турган кылып атайын сайт түзүп бердим да. Анан кайнем программист болгондуктан доменди ошол аркылуу түзүп, доменди ошол аркылуу туташтырып, анан бул сайтты жасап бердим. Бир жолу уккандан кийин сарафанный радио болуп, кийинки мектептин директорлору сунуштап калышты да. Анан ошо менен аябай заказдар кетти. Анан мен бул заказды эң биринчи Instagram аркылуу тапкам. Азыр дагы могу бир проектим бүтөйүн деп калды. Буюрса ошо Instagramга чыгарып эметип атам да. Ошо рахмат. Мен өзүм негизичи көптөн бери өзүм математик мугалиммин. Программист боюнча же код жазуу боюнча эч кандай тажрыйбам да, билимим да жок. Нөлдөн келгем. Анан ошол агайлардын окуп, мага 5 жыл кыялданып, ушундай окусам деген нерсени ушул Сейтбек агайдын курсунда мага 15 күндө окутуп койгондо аябай вау дедим да. Ошол аябай сонун өзгөчөлүк, сонун курс экен. Практикада 25% теория болсо, 75% практикада. Анан агай бир университетти ачтыңыз да, буюрсачы. Башкача айтканда, бизге окшогон, айылда жашаган, эмеде жашаган ар бир мен жумуш кылып атып да, ошол нерселерди ойлоном да. Сиз ушундай кылып атат, кандай масштабтуу долбоорлорду чыгарып атат. Ушул Кыргызстан үчүн аябай сонун жакшы нерселерди кылып атат. Агай патриот деп аябай айтып эме кылып келем да. Ошо Сейтбек агай, сиз командаңызга аябай чоң рахмат. Себеби мага окшогон жөнөкөй мугалимди өстүрдү, жөнөкөй мугалимди ушундай кишиге чыгарып атканда, ушул сиздердин программаңыздын күчтүүлүгү да. Анан окуйм десе баардыгын Жакшы. Айпири, сен жакта интернет аз-маз начар болуп атат окшойт. Видеоң катып калып атат. Бирок үнүң жакшы чыгып атат. Эми кайра видеоң иштеп калды эми кайра. Айпири, так что сен мугалим болуп, негизинен проекттериңди мугалимдерге кылдыңбы, мектептерге кылдың? Клиенттериң ошо мугалимдерби? Айпири, үнүң угулбай калды. Азыр кой тур. Айпири, үнүң угулбай калды. Всё, агай угулду эми. Просто бизде свет жок болуп, ушундай проблема болуп калды да. Карагыла, даже свет жок жерден проекттерди жасап атат. Акча таап атат онлайн. Сонун агай. Клиенттеримдин көбү мугалимдер в основном. Аларды кантип таптың? Алар сени таптыбы, Инстаграмдан келдиби? Агай мындай келди, Инстаграмдан келди. Мен Инстаграмга история эле киргиздим. Ушундай сайт жасап атам депчи. Анан Инстаграм аркылуу ошол табып келишти да. Катталуучуларымдын арасынан кел, бизге сайт жасап берчи деп. Анан бирине жасап берсем, алардын мектептин директорлорунун группалары бар экен өздөрүнүнчү. Ушундай биз сайт жасадык, ушундай аябай сонун экен деген кезде анан биринен угуп, бири чыгып башташты да. Жакшы. Супер. Азамат Айпери. Агай, сиздердин аркаңыздардан, сиздердин ушул мага үйрөткөн билимдердин аркасында болду да. Себеби мен агай Сейтбек агай буга чейин аябай көп курстарды окудум да. Бирок мен сиздердикиндей уникалдуу курсту көргөн эмесмин. Да. Бул жактан себеби уникальности эмнеде экенин айтайынбы агай? Жаңы эле эмени айтып аткам, уникальности курстун эмнеде болот? Себеби мындай сиз көп практикалагансыз, адамдарга эмнени үйрөтсө болот экенин билгенсизден ар бир тема өзүнчө бир жаңылык болуп атты да. Сөзсүз түрдө сиздин курсуңузда окуганда ар бири, мен да азыр окуган группалаштар деле, сиздин курсуңузда окуп кеткендер деле бул нерсени ырастайт да. Себеби ар бир темадан мен жазып алгам, мага 7 инсайттан алып аттым да. Инсайт да.
эмелерди алып түшүнсөңүздөр керек. Анан аябай мындай сонун сөз менен жеткире албай атам. Аябай сонун. Рахмат. Айпери, аябай ыраазымын. Баарыңыздарга сунуштайт болчумун бул курстучу. Баардыгы окуш керек да, Сейитбек агай. Бул курсту окуп алып, өздөрүнө жаңы бир кесип, башка бир жака университетти, бир кесиптин ээси болуш үчүн университетте 4 жыл окуйт да. Мисалы, программист айтайын да. Агай сиздерди ошол бир 15 күндө үйрөтүп, сиздерди профессионал кылып, еще кирешеге чыгарып атат. Анан бир нерсени айткым келип атат, агай. Курсуңуздар аябай арзан экен. Себеби эмнеден билдим? Проектти алган кезде мен өзүм 300 эмеге жана мынча сомго окудум, бирок вау деп таң калдым да. Чын эле аябай арзан окутуп атыптыр ошол. Алла ыраазы болсун. Рахмат сиздерге. Рахмат Айпери, баалаганыңа, аябай колдооңо өтө ыраазымын. Так что достор, көрдүңүзбү, ушундай кызыктуу адамдар бизде топтолот. Мен аябай сүйүнөм окуучулар менен сүйлөшкөнү, алар жөнүндө көбүрөөк билгенди. Алар мага мотивация берет, мен аларга мотивация берем. Баарыбыз жеңебиз, алдыга жылабыз да. Айперинин инстаграм бөлүшүп койдум. Айпери өтө кызыктуу мугалим, аябай сыймыктанам. Кыргызстанда ушундай мугалим болгондо жазылалы. Айпери ушунун баарын кылды, декретте отуруп. Да, үйдө балдарды багып атып, ушунун баарын үйрөнүп алды. Даже интернет начар болсо деле. Айпери айым, сабактарыңыздын, то есть сайттарыңыздын ссылкасын жиберип кое аласызбы? Аябай суранып атышат. Ооба, сизге жөнөтүп коем эжеке, Сезим эже. Эрмет эже. Хорошо, мейли. Интернет иштебей калып азыр ошол ачылбай жатыптыр. Анан бөлүшүп коебуз, макулбу? Ооба, сөз. Так, чоң рахмат Айпери, убактыңызга. Рахмат. Мен болсо курс боюнча кыскача айтып кетейин. Да. Биз болсо азыр биздин курстун записке группа топтоп атабыз. 1-июлда баштала турган группага. Да, биз курсубуздун запистерине силерге предлагать этип атабыз. Ал сабактарда мен, Бермет, анан Илгиз мугалим болгонбуз. Да. Биздин курстун эң жакшы жери, эң козыри бул биздин сообщество, комьюнити. Да, биз коомчулугу. Биз ошол баардык окуучулар ошол жакта отурушат. Мурдагы декабрда, ноябрда окугандар, азыркы вот майда, июнда окугандар, баарыбыз тең бөлүшөбүз, суроолорду беребиз, бири-бирибизге жардам беребиз. Так что силер деле азыр ким кошулсаңар, бияктын сообществого мүчө болосуңар, биз деле силерге жардам беребиз. Да, биякта Илгиз адамдарга жооп берет, жардам берет, да, мониторинг кылып турат. Бермет дагы, мен дагы карап турам. Башка окуучулар деле силерге жардам беребиз. Да, так что бул жөн эле курс эмес. 2 жума окудуңар, анан чыгып кетесиңер. Да, биз бул только башталыш. Да, биз Кыргызстанда AI Кыргызстан куруп атабыз. Ал үчүн ар бир кыргыз AI адис болуш керек, да. Ал үчүн күндүк AI'ды колдонуш керекпиз. Биз AI менен дос болуш керекпиз. Ошол үчүн биз ошо сообщество түзүп атабыз, да. AI интерпренерлердин, AI предпринимательдердин, да, ишкерлердин. Ар бирибиз ишкербиз, да. Үйрөндүк, и вот услуганы, проблеманы чечип атабыз фирмаларгачы. Так что биз ошол биздин окуучуларды колдош үчүн мастер-класстарды уюштурабыз, хакатонду уюштурабыз жакында. Ушул жуманын аягында жарыялайбыз. Андан кийин сатуу боюнча дагы мастер-класстарды сабактар үйрөтөбүз. Кантип сатканы. Көп адамдар, кыргыздар сатканы уялабыз аябайчы. Да, биз даже 90-жылга чейин даже уят деле го сатканынчы, сарт этчүбүз. Да, вот азыр бирок үйрөнүп атабыз, бирок баары бир көп кыргыздар уялат сатканданчы. Азыр байкасаңар, кимиси жакшы сатты, да. Алар ошо сода тармакта жүргөндөр аябай тез сатып кетти. Даже Абдынайым билбей эле, AI'ды билбей эле, бирок сатып салды. Андан кийин үйрөнүп баштады саткандан кийинчи. Вот Азамат. Бизде көп адамдар үйрөнөт, бирок саткандан уялат. Да, так что ушуну оңдош керек. Ошол үчүн биз ошо сабактарды уюштурабыз жакында сатуу боюнча. Да, вот бизде мына хакатон уюштурганбыз, аябай сонун. Вот Гулиза биякта презентация кылган өзүнүн веб-касса деген программасын айылда, Жалал Абад облуста айылда жашайт, ошол дүкөндөр үчүн, киосклар үчүн веб-касса курган. Жаңыл Мырза болсо Агробазар веб-сайт ачкан. Бул киши унутуп калдым эмне веб-сайт экен. Бул болсо Муктарбек аке өтө кызыктуу электриктерди даярдоо, окутуу боюнча эң жакшы сайт курду Кыргызстанда. РЗА деп кирсеңер, ким электрика үйрөнгөнгө келсе, энциклопедия, өтө мощный веб-сайт, да.
эгер Lovable'ın кредиттерин санасаң бир 1000 кредит кетти да ошол сайтканы курганчы. Так, мына биздин курсту дагы өтсөңөр болот өзүңөрчү. Записти көрсөңөр болот же курстун өзүн өтсөңөр болот. Материалын карапчы. Бизде бонустар бар. Жума сайын ишемби күнү бизде 1 саат убакыт болот. Мугалимдер менен кирип сүйлөшкөнү, любой суроого жообун алганы. Силер деле Discord аркылуу асинхронно жардам алсаңар болот. Жазасыңар, мугалимдер силерге жазып коет. Керек болсо чалышып дагы жардам берип коет, да. 12 сааттын ичинде любой сурооңорго жооп аласыңар. Анан бизде да супер приздерди жарыялап атабыз. Ошол азыр запись курска кошулгандарга 2 супер приз. Биринчи жолу ушундай уюштуруп атабыз. Силерге чоң мотивация болсун депчи, ийгиликке жеткени. Ким көп проект утса $300 приз. Анан ким эң чоң проект утса, ага деле $300 приз. Биз аябай каалайбыз, баардык окуучуларыбыз кеминде бир проект утуш керек. Да, ошол окуунун баасын акташ керек. Ошол үчүн биз каалайбыз, билим силер үчүн кирешелүү болуш керек, да, практичный болуш керек. Так что ошол приздерди ойнотобуз 3 жуманын ичинде, 21 июлда ошол приздерди беребиз. Ошо AI'ды үйрөнүп $1000 тапканы мүмкүн. Да вот мына айтып берди уже $4000 таптым дейт 1,5 айда. Да, вот жана Абдынаим $1000 тапты, $1200 тапты. И вот азыр аябай жакшы мүмкүнчүлүк AI'ды үйрөнгөнү, киреше тапканы. Бул мүмкүнчүлүк дагы канчалык уланат экенин билбейм. Да, бирок азыр жаңы болгон үчүн азыр шанс бар. Золотая лихорадка азыр мүмкүнчүлүк бар да, ошону колдонуп калыш керекпиз. Да, ошол үчүн 3 айдан кийин келсеңер, балким уже убакыт өтүп кетет. Ошол үчүн тезирээк азыр үйрөнүш керекпиз. Ким тезирээк үйрөнсө, тезирээк кирешеге чыгат. Да, вот ошол үчүн биз Vibe Coding курсту өзү $450 сатабыз. Бирок биз азыр ошол эфирге киргендер үчүн атайын арзандык менен берип атабыз. Кече $270 деп айтканбыз. Бирок дагы вот ошол скидканы улантып атабыз. $270 алсаңар болот. $450 ордуна $270 алсаңар болот. Ошо запись курстучу. Ошо 1 саат 24 саат ичинде $5000 депозит калтырыш керек. Ушул баа менен регистрация кылыш үчүн. Калган суммасын 1-июлга чейин төлөп койсоңор болот. Бизде M+ бар. Кредит карта менен төлөсөңөр болот. Да, так что силер үчүн шарттар жакшы. Андан кийин ким ушу курсту арзандатуу менен алгысы келсе, WhatsApp номерине чатка жазып койсоңор, биздин менеджерлер силерге байланышат, анан курс жөнүндө баардык сурооңорго жооп берет. Хорошо? Ким курска жазылам десе, WhatsApp номерин таштагыла, болгону $5000 депозит калтырып, ордуңарды бронь кылып койсоңор болот. Кайсы мамлекеттерде болсоңор, ошол мамлекеттин кодун кошуп койгула. Да, Америкада болсо +1, Кореяда болсоңор тигинде өзүнүн кодун. Макулбу? Биз ошо силер бул запись курсунун аябай жакшы жери, силер өзүңөрдүн темпиңер менен окуйсуңар да. Мисалы бизде азыр курс жаңы эле бүттү, бирок аякта бир маалда жолугуп аттык да. Мисалы ал Россиядагылар болсо өтө түн болчу. Кыргызстандагылар үчүн балким өтө эрте болуп атты. Балким ушундай убакыт жетишпей жатты, да. А запись болсо өзүңөр убактыңар менен окуйсуңар. Уктуңарбы? Жана Абдынаимчи даже 2 эле сабак катышты, калган баарынын запись менен эле үйрөнүп алды. Суроолору болуп, Илгиз менен сүйлөшүп, баардык маселелерин чечип, клиенттерге проекттерди тапшырып койду. Силерге деле ушундай эле пайда аласыңар да. Көп адам записке, көп адам живой сабак алат, живой сабакка төлөйт, бирок катышпай калып атты. Себеби алар убакыты кетишип келбей, бир нерсе чыгып калып, мынтип катышпай калып атты да, как Абдынаим сыяктуучу. Ниети болгон, бирок катышпай калды. Бирок записти көрүп үйрөнүп алды. Силерде болсо запистин баасын берип атабыз, аябай арзан баа менен. Мына биздин баардык запистер бу жерде турат. Эмне өттүк, эмне тапшырмады, баарын көрүп чыгасыңар. Мына Discordдон суроо берсеңер, биздин команда жооп берет. Жума сайын бир жолу жолугуп турабыз, силерге любой суроого живой жооп бергенин. Да. Так что WhatsApp номериңизди таштагыла, биз силер менен байланышабыз. 1-июлга чейин сабактарды баштайбыз. Да. Ким азыр регистрация кылып төлөсө, уже биз видеолорду бөлүшөбүз, уже көрүп баштасаңар болот.
Кече бизде бир кызыктуу окуучу келди. Ал болсо живой сабакка төлөптүр. Анан сабактар башталгача эле баарын көрүп чыгып коюптур. Сабактардычы. И уже биринчи сабакка чейин эле уже клиент таап алыптыр. Да, так что биздин запистер менен деле үйрөнсө болот. Да, окуп атышат адамдарчы, окуп атып и клиент таап атышат. Силер деле ошо запись менен окуп клиент тапсаңар болот. Да, и биз жумасына бир жолу жолугуп турабыз, силерге мотивация берип турабыз, сурооңорго жооп берип турабыз. Так что мындан кийин качан живой сабак болот экенин пока билбейбиз. Бизде башка программалар бар, ошолорду үйрөтөбүз, окуучуларды өтөбүз да. Salesforce, телефондук приложение куруу, анан ошол үчүн анан окуйм десеңер пока белгисиз качан болот. И канча баага болот экенчи. Ошол үчүн ойлойм, азыр колдонуп калсаңар жакшы да. Азыр vibe coding аябай жакшы бул. Как биринчи кадамда AI менен таанышуу үчүнчү. Мындан кийин болсо уже башка программалар болот. Балким көпкө чейин уже болбой калат да, колдонбой каласыңар. Так, сядат. Биякта биздин окуучулар барбы? Кимдер кааласа микрофондорду ачып берсе болот. Райым Берди байке, сизди көрдүм. Кааласаңыз микрофонуңузду ачып койдум. Кааласаңыз бир эки сөз айтып коюңуз. Өзүңүздүн тажрыйбаңыз боюнча кече эле окуп бүттүңүз. Ачылып атабы микрофон? Амна ачылды, Раймбек Берди. Саламатсыздарбы? Салам алейкум баардыгыңыздарга. Мен өзүм жөнүндө айтсам, ошол мындай өзүм күтпөгөн нерсе болду да. Башкача болду мындай. Азыр негизи мен клиент сүйлөшүп атам азыр адамдар менен. Бирок эме болду элек. Бирок жообун айтат да 1-2 күндө. Ошол Жакшы. Ким менен сүйлөшүп атасыз? Кандай тармактан клиент? тармак бирөөгө жөнөткөм таанышыма. Бал сатат. Ал жанындагы эмеге айтыптыр да, өзүнүн жанындагы торговый центрде, молда да. Молда иштейт. Ошо жанындагы Америкадасызбы? Жок, Дубайда. Дубайда. Дубайдамын да. Анан жанындагы эмеге айткан экен. Ошо жанында иштегенди башка бир магазинге айткан экен, бутикке. Анан ошол кызыгып калды да, эми азыр жообун айтам деп атат. Өзүмө дагы ачышым керек дейт. Өзүнүн бизнеси бар экен Бангладеште. Магазини бар экен да. Ошого керек дейт, ошого да керек. Анан бул жердеги магазиндин ээсинен сурайм, бул жерге болсо Дубайдагы ошол магазин Дубайдын ошол магазинге дагы ачам дейт да, сайт. Ошол. Супер. Примерно канча доллар деп сунуштадыңыз? Мен 500 элдер $1000 жасап берет дедим, айтышниктер. Мен $500 жасап берем дедим. Ошол. Жакшы. Мен жолугушабыз да эми. Бүтө элек, бирок ошон уккандан кийин мен мен айттым да, ушундай окудум десем башкача карап атты да баардыгычы. Ошондойбу депчи. Башкача уже мамиле кыла баштады да. Ошо сездим да, бул болот экен депчи буюрса. Эми акырын табарбыз калгандарын, калган клиенттерди. Сүйлөшүп атам да башкалар менен. Ошол. Жакшы. Инстаграмы чыгыңыз, Раймбек байке. Анан эмени айтып коеюн да, муну кыргыздар деп эме кылып аткан Сейитбек мырза айтып атпайбы эме деп. Окугула депчи. Кыргыздар айтып аяй болуш керек депчи. Бул туура эле кадам болуп атат да. Мен өзүм жеке пикирим да. Анан башкалар кандай ойлойт билбейм. Бирок сонун эме. Рахмат. Сиз ким Анан болуп муну иштейсиз? Өскөнбай байке эме кылып атат, бул жерде көрсөтүп атат. Ошо Өскөнбайке жакшы эмелерге жетип атат. Башкалар деле жетет дейм да, буюрса. Азамат Өскөнбай байкени Азамат деп эме кылам, ошол. Да. Жакшы. Кандай Иш дейсиз? кыласыз Дубайда? Мен Дубайда эмеде водитель болуп эле иштейм. Анан переводчик болуп иштейм. Ошол. Супер. Анда көп адам Переводчик ол кошумча ишим да. Жакшы. Ооба. Вот айдап баратып эле сүйлөшө бериңиз анда. Вебсайтка ким керек? Мына портфолиом бар, ушундай курдум депчи,
Ошондой болуп атат азыр. Акырын айтып атам, тааныштарга айтып атам акырындан. Анан ойлонуп көрүп атат. Дагы башка бал саткандар бар да эми. Бул жакта көп бал сатат. Ошолорго да айтып атам. Жакшы. Кабар берип калар эми буюрса. Ошол. Супер. Болот. Ийгилик Райымберди байке. Рахмат. Так, дан бир окуучубуз кимди сүйлөшүш керек? Мына Жумагүлдү көрдүм. Жумагүл, бир кааласаң, вот сен деле жаңы эле бүттүң. Балким айтып берчи. Сен кандай тажрыйбаң болду? Кандай Саламатсызбы агай. Мен азыр Америкадамын. Өзүм ушул IT тармагында эле иштейм. Ошол AI дегенди окуганда кандай болот экен деп өзүм прям мечталарым, өзүм көп жылдан бери приложение создавать этем деп жүрдүм эле. Ошолорду куруп атам азыр. Анан заказдардан азыр ошол тууганыбыз бар. Ошонун кафесине приложение создавать этип берейин деп сүйлөшүп атабыз. Ошол. Рахмат агай. Илгиз агай, Бермет эже, рахмат. Всегда поддержка берип турушат. Башка ошол окуйм дегендерге, туугандардын баарына эле предлагать этип атам. Сиз баары эле жазылып атышкан болуш керек. Да, рахмат чоң. Сен программист болуп иштейсиңби? Эмне иш кыласың? Кандай программист? QA automation инженер. Ошол. Рахмат. Рахмат, Жумагүл. Вот кубанычтабыз. Мында карагыла, бизде ар кандай мамлекеттердин, ар кандай кесиптердин, Райымберди байке Дубайды шопур болуп иштейт. Жумагүл Америкада программист, өтө кызыктуу адамдар. Рахмат. Так, болду анда. Суроолор болсо жооп берейин. Азыр мен чатты карап көрөйүн. Же Бермет, же Сезим окуп берсеңиз суроолорду. Кел жооп берели ошолорго. Агай, курстун баасы жөнүндө кайрадан бир сыйра түшүндүрүп берип койсоңуз. Да, курстун баасы Бүгүнкү өзү $450. Да. Бирок биз бүгүн катышуучулар үчүн арзандатуу менен $270 берип атабыз. Да, ушул курска кириш үчүн 5000 сом депозит төлөп орунарды бронь кылсаңар болот. Так что WhatsApp номериңе таштагыла. Да, биздин менеджерлер силер менен байланышат. 1-июлда группаны баштайбыз. Так что биз группа болгондо силерге оңоюраак болот окуганычы. Да, силер бири-бириңерге бөлүшөсүңөр. Негизи бүгүн дагы курстун баасы кымбатташ керек болчу да. 200 кече күнү эле $250 болчу, кече $270 көтөрүлгөн. Бүгүн дагы да көтөрүлүш керек эле, бирок Сейит агай жок, скидка берели, дагы 24 саат убакыт берели деп созатат да. Ошон үчүн ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып калыңыздар. Анан 24 саат өткөндөн кийин кечеки санамен каттап койгула деп суранбаңыздар да. Эртерээк аракет кылып, депозит төлөп каттасаңыздар болот. Ошол. Кошулуңуздар, кызыктуу, акылдуу, мотивированный адамдарды издеп атабыз. AI үйрөнөм дегендер, өнүгөм дегендерди биз каалайбыз жардам бергени. Баарыбыз өнүгөбүз. AI өтө кызыктуу. Силер ойлогондон көп акылдуураак. AIчы. Да, AI любой Гарвард, Стэнфорд профессорлорунан акылдуураак. Ошол үчүн биз AI менен колдонгонду үйрөнсөк, тилин табышсак, биз как будто эң күчтүү Гарвард профессор менен дос болгондой болобуз. Да, биздин курс аябай жакшы башталгыч, тепкич ошол таанышуу процесске. Да. Ошол анда бүгүнкү болду. Чоң рахмат баарыңыздарга, убактыңыздарга. Чоң рахмат. Баса, мен унутуп калдым эң маанилүүсүн да. Эмеде бизде конкурста. Эме да баса. Кече 2 адам утту. Бүгүн деле бизде 2 приз бар. Так, мына номериңерди, контактыңарды бияка киргизгиле. Мына биздин сайт. Азыр болсо лотерея ойнотобуз, приз беребиз. Бир приз болсо $100 наличка, бир приз болсо $50, 50% скидка курска. Так что, пожалуйста, мына берге киресиңер, ушул сайтка. Мына берге атыңарды киргизесиңер, телефон номериңди бересиңер, андан кийин кайсы кесиптен экениңерди айтасыңар. Өтө Агай, оңой. ссылкасын чатка жиберип коесузбу? Анан 1-2 минутка күтөлү. Да, жөнөтүп кой. Мына дагы бир жолу жөнөтөм. Мында
эме кылып коеюн. Мына тиркеп койдум. Ооба, бүгүн да катталыш керек. Катталыш керек. Катталып койсоңор. Эгер так, муну дагы AI'дан курдум вебсайттычы. Көрүп атасыңар, жактыбы силерге? AI менен курдум. AI аябай сонун. Мен азыр опытный программист болуп, мындайды курганда мага көп убакыт кетмек аябайчы. Бирок AI'ды колдонуп, аябай тез куруп, эми көрөсүң кандай сонун вебсайт экенчи. Так что любой жерде азыр силерге вебсайт керек. Да, любой жерде бизнес приложение керек, CRM, там бухгалтерия, эмне. Эми AI'ды билип, ошондо өзүңөр эле куруп койсоңор. Өскөн байке сизге 30 азыр анда. Өскөн байке. Сиздин микрофон ачып коюнчу. Өскөн байке. Ачтым Өскөн байке. Мен кечирим сурайм, бир оюма түшүп кетип, ушуну айтышты туура көрдүм да. Тиги курстун баасы боюнча анан бул жерде основной эме ата-энелер отурат. Негизи балдарды окутуп коюш керек да, контрактты деле биз 5 жылды төлөп атпайбызбы, 5 жыл төлөйбүз оңбогондой акчаларды. Натыйжасында эчтеке жок, убакыт өтөт, эч кандай эме албайт, баягы жогорку билимим бар деген эле бир статус болот да, эми ал статустун азыр эч кимге кереги жок да. Ошон үчүн ата-энелерге мен кайрылат элем да. Курстун баасы кымбат тиги бу дебей, эми $250-300 балаңыз үчүн эсле ушуну бир жумшап койсоңуз, ошол балаңыз бир $3000 окуган, Гарвардда окугандай билим алат да. Чоң рахмат, мен ошону айтып коеюн дегем. Анан мына биз окуп бүтүп деле кайра катышып атабыз. Ар бир сабакта бир жаңы эмени алып атабыз да. Мен ChatGPT менен деле жакшы иштейм, бирок бүгүнкү Сейитбектин берген эмелери мен үчүн дагы кээ бир эмелери аябай жаңылык болду да. Чоң рахмат. Рахмат Өскөн байке. Биздин окуучулар өздөрү келип бизге поддержка берет, мотивация берет. Хотя мен мотивирован адаммын, бирок сиздин колдоо, окуучулардын колдоосу мен үчүн өтө баалуу. Так, урматтуу катышуучулар, регистрация кылдыңарбы? Да? Болдубу? Мына бияка кирип кылып койгула. Азыр ойнотобуз. Болбой жатат. Неге болбой жатат? Болуш керек мына. Мына мен силерге көрсөтөйүн кантип регистрация кылганын. Сейитбек Усманов, телефон номер +1 123 123 123. Бум. И программист болду. Регистрация кылдым. Да, ушундай болуп калат. Оңой эле. Так, бир мүнөт күтүп туралы, анан кийин баштайбыз. Так, 49 адам регистрация кылыптыр бүгүнгө. Биякта суроо болду, скидка канчасына чейинчи? 24 саат. Азыркы сааттанчы. 24 саат. Регистрация мына азырдан бир жолу жөнөтөйүн, ссылканы. AI Get Force. Биякта биз көрсөк болот, кайсы мамлекеттен, көбүнчө адамдар Кыргызстандан экен. Азмаз Америка, Россия. Ким регистрация кылды экен көрүп атабыз. Программист бар экен, Алынбек деген. Домохозяйка. Так. Кеттик анда, э? Ссылка иштейт. Ссылканы ачып атам го. Ссылка ачылып атат. Так, начать розыгрыш.
Так, Элина, бияктабы? Элина, колуңузду көтөрүп койсоңуз. Элина бияктабы? О, Элина, Redmi. Анда сезимге же берметке жазып койсоңуз, куттуктайбыз. Элина, микрофонуңузду ачып койсок болот. Музыкасы чыкпай калды, Мен кайра азыр оңдоп коем анда. Музыка кечирип коюңуз, Асель. Рахмат. Азыр музыкасы менен болот. Элина, каяктасыз? Бизди көрбөй атабыз. Ачып койчу Бермет, Элинанын микрофонун. Хорошо, пока. Элина айым, Так, бир вот минутта ичинде бизге жазыңыз. Жазды Саламатсызбы? Элина. Чоң рахмат. Ачылды микрофон, Элинага? Ачылды. Элина, саламатсызбы? Каяктан кошулуп атасыз? Нарын шаарынан. Жакшы, куттуктайбыз. Чоң рахмат. Канчанчы күн уже катышып атасыз биздин вебинарга? Мен ушу көчөгө катыша албай калдым, анан 3-күн да бүгүн. Аябай ушул катышкым келип жүргөн, анан буйруп калды. Чоң рахмат. Буюрса, курска да катышабыз. Эмне иш кыласыз? Азыр декреттемин, негизи өзүм бухгалтермин. Гос жумушта, гос мекемеде. Жакшы. Жакшы, ийгилик анда. Чоң рахмат, саламаттагыңыздар. Ийгилик. Так, дагы бир приз. Так, музыкасы менен. Мен жана Агай, демек 50% скидка азыр ойнотулду, Эми Да. $100 ойнотобуз. $100. Так. Дагы бир текшерип коеюнчу, музыкасы кошулдубу? Угулабы? Так, музыка менен кетти. Баштадык. Экинчи раунд. Аида, куттуктайбыз. Аида, бияктасызбы? Предприниматель Аида. Аида, айфон деген ошо Аидабы? Ошол окшойт. Бербет карап так, көрчү. Айдайым бизге WhatsAppка 1 минут ичинде жазыңыз. Биз сизди күтөбүз азыр. Бирок жазды окшойт мына айфон деген ошо. Атыңызды алмаштырып койгулачы, айфон дебей. Атыңызды алмаштырып Аида, койсоңуз. Redmi дебейчи. Эмнеге телефонуңардын атын коесуңар, өзүңөрдүн атыңар? Биз номерин да текшерип көрөлү, агай. Бул жакта аты жөнү жок экен. Ошон үчүн WhatsApp'тан жазышсын, номерин текшерели. Ошон үчүн 1 минутта күтөлү. Аида Бизге мына WhatsAppка жазышсын. 08 менен бүтүп аткан номер. Да, айымдар утап атат бизге. Айымдар көп окшойт ошо себепчи. Бизде да курста, кажется, айымдар аз маз көбүрөөк. Азыр аз маз тең болуп калды, бирок мурун 80% айымдар рулит. Так что бойдоктор болсоңор кошулгула. Акылдуу айымдар менен таанышасыңар. Так. Мына айфон. Атыңызды алмаштырып, мына тапсаң айфон дегенде, мына ошо Аида экен, Бермет. Аягы кандай дедиңиз, агай? Кайсыл номер менен бүтөт дедиңиз? 08. Биякта айфондор көп экен аябай. Аида алмаштырып 08 койсоңуз. деп турат го, номери. 08 деп турат. 88 деп турат го, 08 эмес. Жакындатып коесузбу? Ошону Мына номерди көрүп атасыңарбы? 08. 08 Да. 04 08 47 04 08. Мага WhatsApp'тан аягы 18 номер жазды, мен Аидамын деп. Демек ал эмес экен, Балким адашып жазып койду. Жазып аткандачы, толуктуруп атканда. Аида тиги атыңыз айфон деп турат. Биз микрофонуңузду ачып коюңуз келип аткан. Биякта бизде 10 айфон турат экен. 10 адам айфон деген ат менен кириптир. Айда же бизге WhatsAppка жазыңыз. Мага же сезимге. Предприниматель 08.
WhatsApp номери 0707 47 04 деген Аида деген айым жеңүүчү болду. Аидалардын бардыгы жазбаңыздар. Ушул номердин ээси гана жеңүүчү болуп эсептелинет да. Сезин номериңди жазып койчу, сага жазып койсун. Балким номериңди билбей атат жазганы. Билет. Аида табылды окшойт. Группага жазып аткан номер бар го, ошол номерге жазгыла. Профилимде Get for Сезим деп жазылып турат. Эгер жеңүүчү ушул жакта болсоңуз, жазыңыз мага. Давай да күтүп туралы, 10 секунда. Айда чын эле көп да биздечи. Эң көп ат. Айгүл дегендей. Так, Аида мага жазды. Жазды. 08 экенби айгында? Так. Ооба номери 08 болгон. Болду анда. Айданы куттуктайбыз. Эми Айда мен үчүн кызыктуу экен, эмне иш кылат экенчи? Айфону бар экен билем. И предприниматель экен. Хорошо. Камерасын жагып сүйлөтпөйлүбү агай? $100 Ооба, бирок таппайтабыз биякта. Айфон деген ат менен киргендер 10 адам экен. Кайсынысы Айда билбей атабыз. Кол көтөрүп коюңуз. Айдайым. Кол көтөрүңүз. Айда даже колду көтөрө аласызбы? Айда. Видеоңузду күйгүзсөңүз чыгат сразу. Айда мен ойлойм, предприниматель болгон менен Zoom'ду колдонгон жакшы билбейт окшойт. Үйрөнүш керек экен. Как раз программаңызга кирип Zoom'ду өздөштүрөсүз аябай. Макул. Агай, Айда жок. менден бир сунуш, дагы бир кишиге 50% скидка ойнотуп койсок, макулсузбу? Макул. Давайте анда 69 адам бизде азыр регистрация бар экен. Давайте дагы бир ирет. Биздин акыркы вебинар. Чоң рахмат баарыңыздарга, биз менен болгонуңарга 3 күн. Кайта бизде Вашингтонда азыр түнкү 1, бирок силер менен сүйлөшүп, мен үчүн чоң энергия, мотивация. И давайте розыгрыш кылалы, биздин чоң аракеттерибизге супер приз берели. Кеттик. Аринова, құттықтаймыз. Айымдар лотерея ойногон жакшы билет окшойт, Бизде, кажется, жалаң эле аялдар утуп келди окшойт 3 күндөн бери. Аринова, бул жактасызбы? Аринова, Швея окшойт, Так, Аринова бул жакта болсоңуз, бизге 1 мүнөт ичинде WhatsApp'ка жазыңыз. Же Zoom жакканда жазыңыз. Пользователь Zoom дейт. Атыңызды алмаштырыңыз. Да. Бул жакта пользователь Zoom'дар 10 киши жүрөт. Же болбосо бизге азыр WhatsApp'ка жазыңыз, Сезимге же мага. Жаздыбы? Бермет, болдубу? Так, мага азыр эч ким жаза элек. Арина Аринова күтүп жатабыз. Эгер жок болсо, башынан ойнотобуз анда. Так, Аринова деп турат. Арина, тиги микрофон, видеоңду күйгүзсөң? Колуңузду көтөрсөңүз. Жок. Ушул Мына көрдүм, Арина, мына видеону күйгүздү. Мына микрофонду ачсаңыз. Микрофон күйдү, тиги WhatsApp жабык болуп атат да, жазайын десем. Группага эмес, личкабызга жазсаңыз болмок да. Атыңыз ким? Мен ким экенин билбейм да, ким? Гүлназ. Гүлназ, саламатсызбы. Каяктан кошулуп атасыз, Гүлназ? Ысык көл. Кош келдиңиз.
Рахмат. Швеясызбы? Швеямын. Сонун. Аябай күтүп аттым эле. Кудай Да. берип калды. Кош келдиңиз анда. AI үйрөнөлү анда. Анан Zoom колдонгондо үйрөнөбүз. Жок, билем мен, просто тиги аябай толкунданып, аяк жакта басып кеттим. Макул. Просто биякта пользователь Zoom деп турат, жана iPhone деп турган, анан силерди тапканы кыйын экен да. Арино деп турганда сразу эле тапмакпыз. Ачмакпыз микрофондучу. Мен прямо эле кирип кеткем да тиги регистрация кылбай. Макул, куттуктайбыз. Рахмат. Күтөбүз сабакта 1-июлда болот. Жеке WhatsApp'тан группага кирсеңиз, мен группага жазып атамын да, Get for Sezim деген профилимде турат. Мага жазып коюңуз, сизге 50% скидка ыйгарабыз. Анан курска катталсаңыз болот, 50% төлөп. Хорошо. Чоң рахмат. Урматтуу катышуучулар, баарыңыздарга убактыңыздарга. Аябай кубанычта болдум баарыңызды көргөнү. Жакшы туруңуздар.